Бактыгүл Сейитбекова, Чоочун киши, 3-чү китеп. Бактыгүл Сейитбекованын бул романы кыргыз эл жазуучусу Зора Сооронбаеванын киреэзинин негизинде жазылган. Чыгармадагы курч окуялар, каармандардын тагдыры окурманды кайдыгер калтырбайт. 1-чү бөлүм. Келиндеринен колдорун ажыратып, неберлерине жооп берип, бактылуу сезимден бажырая күлгөн кынане балпая басып эшикке чыкты. Кечки бешим жакындап калган тура, күн уясына жашынганга айлана салкын тартып, Чолпон атанын мелүүн жели эркелете жүзүңдү сылап турат. Кынане багарылай басып, шагы илип таамына кире баштаган эрте бушчу ак алманын түбүндөгү жайнагүл атайын жасатып орноткон жумшак олтургучка олтура кетти. Короо толтура бак, алма өрүк, шабдаалы, алча, жаңгак. Бечара келиним, курма менен анарга чейин олтургузуп, аракет кылды эле, мына эми үзүрүн көрүп олтурат деп, кынане ойго бата түштү. Деги каралдымдын өмүрү узун болуп, жанагы жамандарынын чайын ичсекен, үсөнү кеткени, калган балдары көзүнө көрүнбөй, акыбалы бир пул болуп жүрөт. Аттиң, бул бала келиниме мынчалык түгөнбөгөн сары санаа менен айыкпаган оор жүрөк оору ап келерин билгенде, бактырбай, башкача кылбайт билем. Билбеген адам уй ичет деген ушул экен да. Ташталган бала өз неберем болуп чыгаарынан да кайдан билдим. Жайнамда билбей куурабадыбы. Эми минтип, ак сүтүн берип, адал эмгегин арнап чоңойткон баласын ымыркайында таштап кеткен энесинин колуна өз колу менен салып берип олтурат. Абышканын акыркы киреэзин аткарып, бир сөзүн эки кылбай, менин көңүлүмдү кыйбай, үсөнүн берээрин берип алып, эми санаа жеп саргайды го. Өңүнөн азып кир сары тартып баягы жайнаган жайнам жок. Кантейин сени, Толкунбек. Асыл жарың маңдайыңда аман болсо экен, арты жакшы болсо экен. Кудайым пендем десе, балдарымдын алдында алып жамандыгын көрбөсөм экен. Баласын зыйнатка бергени келинимдин өзөгү өрттөнүп, жүрөгү бурчаланып тилинип ооруп жүрөт. Эми минтип баласынын айынан гүлү жоо күндөшүн бир тууган кылып олтурат. Айласы курган балам ай, алтын жаның аман болсунчу. Кынане кантип үнүн чыгарып сүйлөп жибергенин билбей калды. Апа, бул жакта турбайсызбы? Жүрүңүз, тамак даяр. Жайна жеңем сизди күтүп дасторконун жайбай олтурат, деди кызы жанат такылдап. Жайна жеңеңден кагылайын. Жүрү, жеңе дебей эле апа десеңчи секелегим. Умей, апам сөзсүз да. Жайна жеңемди жеңеле дейм, бирок экөөңөрдү тең жакшы көрөм. Жакшы көргөнүңдөн сенин. Зыйнат апаңда олтурабы? Ооба, олтурбай эле жайна жеңеме жардам берип манты түйүштү. Эне бала коорашып үйгө киришсе, Зыйнат үстөл үстүн сүрдүп, тарелкаларды коюп жатса, жайна булоолонтуп чоң табакка мантыларды салып жатыптыр. Төргө болтурган кына байбиче үстөл үстүндө жайылган аппак дасторконду, жайнаган тамакты карап, балам, атаңа Куран окуп коесуңбу? Деп Толкунбекке карады. Жайнагүл эки чоң табакка толгон мантысын дасторконго коюп, кып-кызыл чайын куюп кайненесине сунду. Толкунбек болсо кыраатын келтире Куран окуп, Мансур атага багыштап, баары жапырт бата кылышты. Жайна, Зыйнат баш болушуп, апалашып кынага чай сунурса, Асан, Үсөн, Жанат мантыны мактап жешти. Бир гана Толкунбек үнсүз. Катар олтурган Жайнагүл менен Зыйнатты алмай термей карап, жеген тамагынын даамында баамдабай калды. Муңайым тарткан асыл жары, эмне кабагыңсыз, ооруп турасыңбы, Толкунбек? Деп чын жүрөгүнөн тынчсыздана жүзүнө тигиле карады. Жок, жок, жакин, чарчагандыкы го. Ысыкта жол жүрүп келбедимби? Андан көрө өзүң кантип калдың? Эртең менен дары ичип жатканыңды көрүп кечке ойлогонум сен болдуң. Чынын айтсам, ошол сага кабатыр болгон эртең мененки маанайым алигиче көтөрүлбөй турат. Чарчаганым кошумча болду го. Оорубачы, жакин, мүмкүн Бишкекке Зыйнат менен кошо кетип, жакшылап текшерилип дарыланаарсың. Эми Толкунбек Жайнагүлгө жалдарай карады. Ошентсе сонун болбойт беле? Кынапа да кошумча боло кетти. Балекетиңди алайыным. Барсаң барып чоң догдуруна көрүнүп келсеңчи. Сенин дары ичип өңүң кубарганын көрүп, ичкенибиз ирим, жегенибиз жирим болот экен. Барасыңбы жакин? Дарыланып кел. Балдардан кымсынаба. Толкунбек суроолуу карап жалдырады. Койгулачы, оорубай эле турам. Апам өзү бала, балдар менен кыйналат. Окууда башталганы турат. Балдардын окуусу менсиз кандай болот? Кеч боло электе Зыйнат жолго чыксын. Уулуңдун жанына түнөп кал десем болбой жатат. Бата кыл ал, апа, деди. Ботом,
жатып эле калбайсыңбы? Келгениңден кеткениң бат болдуго сенин. Жок, аяшыне барайын. Үсөн өзүмдүн мамамды сагындым деп, эки күндүн биринде көз жаш төккөнүн көрүп, айлам жок жолго чыктым. Өзүнүн мамасын күндө көрсө, күндө сагынган бала болуптур бул бала. Эне бала сагынычтарын жазышсын. Окууга эки күн калганда келип алып кетейин, деди Зыйнат. Мейли балам, анда бата кылалы. Жолоочунун жолдогусу жакшыго, деп кынаны алакан жайып бир топко күбүрөп бата кылды. Энеге кошулуп баарысы бата кылды. Эне бата берип жатып, акырында тимеле көзүнө жаш айлана, Кудайга жалынып бата тиледи. Кудайым пендем десең, көз ачып көргөн, ооз ачып өпкөн келиним жайнамды дартынан арылт. Жүзү жайнап, өмүрү узун болсун. Балдарынын чайын ичип, урматын көрсүн. Дөөлө тартып, алганы менен тең арып, тең карысын. Бала чакасы менен аман болуп, бактысы ашсын. Эне бата тилеп болгон соң, баарысы Зыйнатты узатып чыгышты. Жайна бол бой, варенье, эт, жумуртка, сүт, сүзмө кылып, бир топ оокатты баштык-баштык кылып машинага салды. Зыйнаттын «Муну ким жейт, салбагыла» дегенине болгон жок. Кынапа да кошумча болду. Өзүң жебесең таекеңдер, инилериң жейт. Жайнамдын колунан жасалган даам эч кимди кайдыгер калтырбайт. Сүзмө сүттүм эле каймак. Тиги кайнаткан алчы өрүгү тим эле азыр үзгөндөй. Аман барып, аман кел кызым, дөөтү колдосун, деп эне дагы жүзүнө бата тартты. Үсөн апасынын мойнуна колун уруп, бетинен өпкөнү болбосо жайнага жеткиче шашты. Зыйнат кайра алып кетчүдөй коркту бешара бала. Жайнага жетип этегине оролуп, мамасынын колун бек кырмаган балага мамасынын да ич эзилди. Кантесиң уулум, апа менен жакшылап коштошпойсуңбу? Коштоштум мама, үйгө кирелечи. Ой, каралдым, азыр эми апаңды узаталы. Баары менен коштошкон Зыйнат машинасын от алдырып акырын узады. Бишкекти көздөй чоң жолго чыкканда өзүнчө ойлонду. Толкунбекти өз убагында тууруна туура учурган экенмин деп. Сурап ичкен, суу ичкен, тартып өпкөн, жел өпкөн дегендей, мен ага дагы канчага телинип катын болмок элем. Дары ичип жатканыңды көрүп, кечке ойлондум. Маанайым чөгүп дегенин кара. Тим эле жайнагүлдү жалдырай карайт. Мен баламдын күйүтүнөн ооруканага жатып калганда маанайы чөкмөк тургай, майрамдагыдай жүрбөдү беле. Ал эми апасычы, кынапа тим эле жайнагүл десе, жанын берчүдөй болуп турат. Менин үсөнүмчү, өзүмдүн мамам деп мени кетиргиче шашты. Аттиң, бактылуу менен баалашпа, таалайлуу менен талашпа деген тура. Таалайлуу аял тура, жайнагүл. Толкунбек жайнагүлсүз жашай албаса, кайненеси карайги менен тең айланып турса, жанаты жанынан чыкпаса, Асан менен үсөндүн жаны жайнагүл менен бир болсо, жайнагүл бактылуу болбогондо, он экинин бир жок. Уй байларга жиби жок. Мен бактылуумунбу? Зыйнаттын каны менен бир жаралган долулугу кармап, өзүнчө шолоктоп ыйлап баратты. Эмнеге ыйлап баратканын өзү да түшүнгөн жок. Чындыгында Зыйнатты ыйлатып жаткан жүрөктүн түпкүрүндө чыккыз болуп бекиген, кылым өтсө кыярбаган, өчпөгөн Толкунбекке деген аруу таза махабат эле. Жүрөгүм бар коркум, жүзүм бар уялам дегендей, өткөндө Толкунбекке кайрадан никке кыялы, күйөөң экөөң кайрадан жараш кыла деп Турат менен Гүлүш келгенде, бул да болсо Үсөндү көрүп туруу үчүн жайнагүлдүн жасаган айласыз иш экенин Зыйнат түшүнгөн. Толкунбек деле сүйгөн жарынын сөзүн эки кыла албай, Зыйнат менен арга жок кайрадан жашаарын билген. Көрбөй жүргөн Толкунбек беле Шерхандан кызганганы менен Зыйнатты ал эч убакта жайнагүлдөй сүйө албасы айдан ачык. Булардын баарын билген, сезген Зыйнат жайнагүл кайрадан элдеш келе деп Үсөндү көрүп туруу үчүн Толкунбекке жакшы көрүнсө, экинчи жолу жайнагүлдүн жүрөгүн оорута албайм деп күндөшүнөн кем калбай Зыйнат да минтип жакшы көрүндү. Толкунбектин Зыйнат чогу жашайлы, Үсөндү чогу тарбиялайлы, өткөн өттү, жайна өзү уруксат берип отурат деп эле Турат менен Гүлүштү жибербей өзү кирип келип чын дилден колун сураса Зыйнат жок демек эмес. Өмүр бою көксөгөн максаты орундалып, күйөөсү койнунда, баласы колунда бактылуу өмүр сүрмөк. Толкунбек бирок антпейт. Эки катын алыпмын, бир балеге калыпмын деп Зыйнаттан кутулганына Кудайга жалынып, сүйүнүп жүрөт. Жайнасын сүйүп, жайна деп жашап келет. Дегентип, жайнанын дары ичкенин көрүп кечке маанайы чөгүптүр. Зыйнат менен бирге жашап жүргөндө, Зыйнат ооруп төшөктө жатканда да кабагым кашым дебей ишине жөнөп кетчү. Зыйнат менен бир төшөктө жатып, уйкусурап канча ирет Зыйнатты өпкүлөп, жайналап, жакинтайлап чалынбады. Ушуларды ойлоп, Чолпон атадан Бишкекке чейин Зыйнат
бирде ыйлап, бирде сооронуп келди. Зыйнатты сооруткон дагы да болсо үсөн. Баласынын таланттуулугу, сезимталдыгы, баладан башкача акылдуулугу, сүйкүмдүүлүгү Зыйнаттын эч жүрөгүн элжиретет. Өзү бала болуп туруп, Айгеримди жакшы көргөнүчү. Эми Зыйнаттын оюна кызы Айгерим түшүп, өзүнчө бир жылмайып алып, машинасынын ылдамдыгын көбөйттү. Бир күн көрбөгөнгө кызын сагынып кетти. Айгериме күн өткөн сайын көзгө көрүнүп, Зыйнатты көргөндө үн салып, талпынып, Зыйнатка боюн уруп чаркырап күлүп, ал эми Зыйнат бир жакка чыгып баратса, чырылдап ыйлап, Зыйнаттын артынан жаналык албай ээрчип калат. Күн өткөн сайын Зыйнат Айгерим менен жаны бирге болуп кызын багып албай эле өзү төрөп алгандай сезет. Анан калса, көргөндүн баары эле кызын үсөнгө окшоштурушат. Акесинен эле өзү тура, акесине оп окшоштура дешет. Алгач Зыйнат ишенген эмес, бирок жайнагүлдүгүнөн үсөндүн кичинекейиндеги сүрөтүн көрүп, абдан таң калган. Чын эле Айгеримдин өзү. Ой тобо, дейт. Жакасын карманып, бул жаратылыштагы жөн эле окшоштукпу же бул да Толкунбектин кызыбы? Зыйнатты көбүрөөк шектенткен нерсе так эле Толкунбектикиндей болуп, Асан менен Үсөндүн чыпалагынын бүкүрлүгү жана Айгеримдин да чыпалагынын бүкүрлүгү. Жалт караганы, жаркырай күлгөнү да Толкунбекке окшош. Бука кимдики болсо ошонуку болсун. Музу өзүмдүкү дегендей. Эмнеси болсо да, кызым өзүмдүкү дейт да, жүрөгү зырп дей түшөт. Көз алдына баягы Толкунбек кетчүдөй уйкусуз түндөр тартылат. Ооба, ошол уйкусуз түндөрдүн биринде Айгерим ташталбады беле үйүнө. Алгач сүйүнгөн, Толкунбектен ажырап жалгыз калганы, сүйгөн адамынын өзүнө бир кылчайбай, бир суроо салбай, Зыйнаттын жазган катын алары менен капастан бошогон туйгундай жайнагүлгө балдарына учуп жетиши, кайрылып бир абалын сурап койбогону, ушунча убакыт Толкунбектин аргасыз жашап жүргөнүн даана туюп, даана сезип, сан ойлор жүрөгүн эзип, кейип жүргөн. Сүйүнгөнү минтип жалгыз ошоңшойбой, жакшынакай кыздуу болгону канткен менен тирүү жан караан. Өмүр бою бөксөсү толбой келе жаткан Зыйнатка аймончоктой кыздын эшигине ташталышты. Өмүр бою бөксөсү толбой келе жаткан Зыйнатка аймончоктой кыздын эшигине ташталышы тим эле Кудайдын атайлап жөнөткөн белегиндей сезилген. Бирок убакыт өтүп, Айгерим көзгө көрүнгөн сайын шуу түшүп кеткен лифтке чуркап түшкөн аял кишинин карааны көз алдына тартыла берет. Биринчи күндөрү ал аялды ада мендей шордуу да деп аяп жүрсө, эми тим эле келип көрсүнчү, бербей калайын, бала тапкандык эмес, баккандыкы деп ачуулана да кетет. Анан жайнагүлдү аргасыз эстейт. Аттиң, дейт. Бул бир Кудай төгөрөгүн төп кылып жараткан аял тура. Бап эстеп баккан баласын колума салып берип, Үсөндүн күйүтүнөн ооруп калды. Деги аман болсо экен. Жайнагүл бирдеке болсо, менин Үсөнүм кусадан оңбой калат го. Ал өзүмдүн мамам деп тим эле жайнагүлдү көргөндө башкача жаркырап күлдү го. Колун мойнуна ороп, көкүрөгүнө башын катканычы. Зыйнат дагы да болсо кан менен кошо келген өзүмчүлдүгүнө салып өзүн, баласын ойлоду. Жайнагүлдүн балдарынын күнү кандай болору, анын али жаш экени ойлондурган жок. Жайнагүл өлсө, Үсөн кусадан кошо өлүп калчудай болуп коркуп кетти. Ар кандай ойлорду ойлоп олтуруп, Зыйнат күн уясына толук батканда үйүнө жете келди. Эшикти адаттагыдай таекеси ачып, таежеңеси Айгеримди көтөрүп чыгып тосуп алды. Күйгүн болуп турса да, Зыйнатты үнүнөн тааныган Айгерим жаналык албай Зыйнатка талпынды. Өзүн көздөй эт бетинен кеткен кызын колуна алып, Зыйнат тим эле эт жүрөгү элжиреп кызын эркелетип жатты. Кызын көрөрү менен жолду карай кыйнаган ойлор самандай сапырылып жок болуп, кызынын кылыгына эрип, көңүлү ачылып, өзүнчө эле бакытка чалкып турду. Зыйнат баланын рахатына кандай балкып турса, бул учурда эне бала Үсөн менен Жайнагүл да бакытка балкып турган учурлар эле. Зыйнатты узатары менен экөө ээрчише үйгө киришти. Үсөн дароо эле төрдөгү диванга Жайнагүлдү жетелеп келип олтургузду да, алдына өзү олтуруп алып, мамасынын мойнунан бек кучактап, жүзүнөн туш келди өпкүлөп, «Өзүмдүн мамам, алтын мамам, мен сизди сагынбадымбы? Түшүмдө сизди көрүп ыйлабадымбы?» деп бирде өпкүлөсө, бирде төшүнөн жыттап каалагандай эркелеп жатты. Сөзү түгөнбөйт. Сөзүнүн арасында, «Мама, мен кетпөй эле коеюнчу. Зыйнат апам келип эле көрүп турсунчу. Мен сизди абдан сагынат экенмин. Асанды да абдан сагынат экенмин. Уктаганда дайыма Асан экөөңдү эстейм», деп ыйлап да жиберди. Жайнагүлдүн жүрөгү эзилип баласын аяп турду.
жүрөгүм кармап калып, азыр баламдын эсин чыгарбага элем деп коркту. Акырын туруп, серванттан дарысын алып ичти. Сезимтал үсөн дароо түшүнүп, көз алая түштү. Эмне, мама? Жүрөгүң ооруп баштадыбы? Ооба, уулум. Сен ушинтип ыйлай берсең, мен ооруй берем. Зыйнат апаңа да көнүш керек. Ал деле сен жок болсоң ыйлайт. Антпей жүр. Мени оорубасын десең, Зыйнат апаңа көнүп, мени көп сагына бербе. Сүйлөштүкпү? Деди. Оолун карап, өзүн зордоп жылмайып. Жарай апа, мен макулмун, бирок сиз айтыңыз. Зыйнат апам мени сизге тез-тез ап келип турсун. Айтам балам. Эми окууң да башталат. Демалыш күндөрү дайыма ап келип тур деп айтам. Биз деле сени сагынып жатабыз. Бирок сен Зыйнат апаңды жалгыз калтырбай, жанында болушуң керек. Биз бул жерде көппүз. А ал жалгыз. Апаңды жалгыз таштаган болбойт, балам. Мөйлү мама, бирок мен сизди сагына берем. Сагына берем да, деп Үсөн дагы көзүн жашылдантты. Убалыбыз кимге деп Жайнагүлдүн дагы жүрөгү ооруй түштү. Күкүк менен Зейнепти куурамак болдук го, балам экөөбүз. Толкунбек менен Зыйнаттын кылган кылыктары менин ажалым болбосо экен. Бул жүрөк оорусу менен ойноп болбойт. Мен бир нерсе болсом балдарым куурап калат го. Ар кандай ойго кеткен Жайнагүлдү кайра эле Үсөн өз алаксытты. Мама, мен чоңойгондочу, сиздин чоң-чоң сүрөтүңүздү тартам. Сонун кылып, суп-сулуу кылып тартам. Сонун кылып, суп-сулуу кылып тартам. Ананда сонун Зыйнат апамдыкындай машина сатып берем сизге. Асан экөөбүздү сиз салып алып, алыстарга алып барасыз. Мен айдаймынбы? Ооба, сиз айдайсыз. Зыйнат апам деле өзү айдап жүрбөйбү? Чарчаганыңызда Асан экөөбүз айдап алабыз. Зыйнат апаңачы? Ага да алып бересиңби? Жок, сизге эле алып берем. Аныкы бар да. Сүрөтүнчү? Сүрөтүн тартасыңбы? Жок, ой, ар ким өзүнүн мамасыныкын тартат да. Мен сиздин эле сүрөтүңүздү тартам. А, Зыйнаттыкын ким тартат? Өзү тартсын, өзү сүрөтчү да. Мен болсо сиздин сүрөтүңүздү чоң кылып тартып үйүмө илип алам. Садага болоюн. Сенин тилегиңден айланайын. Жайнагүл баласын кучактап өөп, жалынып жатса, эшиктен Толкунбек кирип келди. Келинчегинин жайнап албырган жүзүн көрүп кубана түштү. Балаңды тим эле укмуш эркелетип жаткансың го, Жайна. Сен бул көчүктүн айткандарын уксаң, сен да ушинтип эзилмексиң. Эмне дедиң Үсөн? Мага деле айтып берчи, деди Толкунбек уулуна карап. Мен чоңойгонумда мамама машина сатып берем. Так эле Зыйнат апамдыкындай. Мамам өзү айдайт ананын. Биз Асан болуп чоң-чоң шаарларды кыдырабыз. Мамам чарчаганда Асан экөөбүз алмак салмак айдап алабыз. А, магачы? Мага да алып бересиңби машина? Ооба, мен чоң сүрөтчү болом. Анан көп акча табам. Мамама биринчи алып берип, анан сизге алып берем, папа. Асан экөөбүз силерди багабыз да. Мурдуң дурайын сенин. Деги аман бол. Мамаң эле алып бере бер. Мени тим эле кой. Мамаң сенин сый урматыңды көрүп аман болсунчу. Оорудум деп жүрөктүн үшүн алып турат го, деп Толкунбек муңая сүйлөдү. Ал күнү Үсөн мамалап Жайнагүлдү бура бастырган жок. Адаттагыдай Асан менен да ойнободу. Жайнагүл кайда басса кошо басып жакасына жармашып, этегине эрмешти. Жедеп сагынып куса болгон экен бала. Көздөрүн жалжылдатып мамасына той бою карайт. Көргөнүм чынбы же жалганбы деп мамасынын колунан кармайт, же бетинен сылап өбөт, же Жайнагүлдүн көкүрөгүнө башын катып төшүн жыттайт. Баарынан кызыгы жат жатка келгенде болду. Баягыдай Асандын жанына барып жатпай, Жайнаны бучкактап ээрчип: «Мама, бүгүн папа менен уктабай мени менен уктаңызчу», десе болобу? «Ой балам, эмне болду?» Жайна чынында таң кала түштү. «Мен сизди абдан сагындым. Эми Зыйнат да келип калат го мени алып кеткени. Анан мен сизди дагы сагынам да. Бүгүн сиздин койнуңузга эле жатайынчу», деди. Көзүн жашылданды. «Зыйнат деген эмнеси? Апа дебейсиңби?» «Мейли, уулум, бүгүн чогуу уктайбыз», деди. Жайна жүрөгү тилинип, ичинен бул бала минте берсе өзү да куурап, мени да кууратат го деп дагы бир жолу кейиди. Ал түнү Үсөн менен Жайнадан бактылуу эне бала болбоду окшойт. Мойнуна бекем кучактап уктаган уулуна эзилип, Жайна да жакшы уктады. Көптөн бери мындай уктай элегиле. Уулун көрүп туруу үчүн Жайна баарына даяр болчу. Ошол себептүү да Толкунбек менен Зыйнатты кайра элдешкиле деп чыккан демилгесин Толкунбек жакшы колдобой койду. Чын дилинен Зыйнаттын колун өзү сурап барса, Зыйнат жок демек эмес. Бирок Толкунбек бармак тургай кежигеси кер тартып, Жайна үчүн араң макул болуп жоочулукка Турат менен күрөштү жиберген. Буга Зыйнат да ичинен тырчыган. Мени көрбөй жүрдү беле. Чындап жарашкысы келсе, өзү эле келбейби? Жайнасынын көңүлүн кыя албай макул болду да. Мойнунан байлаган ит ууга жарабайт. Жетет. Канча жыл теленип катын болгонум. Жаштыгым жалаң Толкунбек деп өттү.
Толкунбек аны баалабады. Менин май бергеним, Жайнагүлдүн суу бергенине татыган жок. Жайнасына барганы өңүнө чыгып, кадимкидей жашарып кетти Толкунбек. Качан болбосун, Жайналап аялынын астында тим эле астында бийлеп турат. Так өлүгүн көрөйүн ошонун деп, баягы ал буут мүнөзү кармаган. Буларды ичинен айтып жатса да, кыраакы турат дароо түшүнгөн. Зыйнаттын өңү өзгөргөнүн көрүп кеткиче шашкан. Ким билет дагы балекет болуп баягы талмасы кармап жүрбөсүн деген. Эртең менен Жайдары турган аялын көрүп, Толкунбек кубана түштү. Сабыркап ооруп жүргөн Жайна кыңылдап ырдап ашканада Үсөндүн жакшы көргөн тамагы ширин күрүштү даярдап жүрдү. Баары чайга олтурган кезде Толкунбектин чындап эле ниети бузулду. Зыйнатка баламды бербей эле койсомбу деп ойлонуп кетти. Атам келинин аяп айтпай деле койсо болмок экен. Зыйнатка боору ооруп чындыкты айткан менен Жайнагүлдүн абалы эмне болду? Минтип жүрөк ооруга чалдыкты. Эмнеге Жайнаны ойлобот атам ошондо? Эсен менен ак кыздын арбагын сыйлады го, түшүнө кирген. Зыйнатка айтам. Үсөндү Жайнага тим койсун, келип каалаганынча көрсүн, жүрсүн, керек болсо жашасын, бирок үсөндү талашпасын. Экөө тең куурады. Эне бала, чынында Жайнанын күнөөсү кайсы? Зыйнат экөөбүздүн карабеттигибизби? Толкунбек өзүнө өзү нааразы боло, ичинен Зыйнатты да, өзүн да жеткизе сөгүп олтурду. Амал көйлөнүп Зыйнаттын тур жайганын өзүнүн аңкай барып турго түшүп бергенин эстеди. Улам эртең токтотом, бүрсүгүнү токтотом деп, бирок токтотпой эле улам тереңдеп Зыйнатка байланып, бирөөнүн аялы бирөөгө кыз көрүнөт болуп, алып алган аялындай Зыйнаттын үйүнө барып жүрүп, анында төрөлгөн үсөндү Жайнага бактырып, булардын баарын талдап олтуруп, өзүн гана күнөөлөдү. Эми күнөөмдү жууй алар бекенмин деп ойлоду. Жайнам жаркырап айыгып кетер бекен деп сына аркады. Эмне болсо ошол болсун Зыйнат. Жайнам эле жакшы болуп кетсе болду. Үсөндү кайра Зыйнаттыкына жибербейм деп ойлоду. Бирок бул жөн гана Толкунбектин ою болчу. Зыйнат эми баласынан ажырабай калсын. Зыйнаттын бир бетте болгон ишин аткармайын жанытын басын Толкунбек жакшы билчү. Ошол сапатын эстеп, башы шылкыя дагы ойго тунуп калды. Толкунбек, кантесиң? Деди чай сунган Жайна. Чыныңды албайсыңбы? Эмне сана аркап? Эмнени ойлонуп олтурасың деги? Жакин, деди Толкунбек Жайнаны карап. Үсөндү жибербейм Зыйнаттыкына. Атам бекер айттырды да, жабылуу аяк жабылуу боюнча калса болмок. Сен ооруганча мен оорусам жакшы болот эле. Кантейин, билбей, уу ичпедим бе? Карачы, сен ушул баланын айынан ооруп калдың. Балам да куса болуп сени сагынып куурады. Экөөңдү эки жерде какшатпай, Зыйнат ойлонсун. Кандай дейсиң, Жакинтай? Жайна жооп берерден мурда кайненесин карап күлүп койду. Кыраакы кынапа дароо түшүндү. Алдыңа кетейиним. Менде эмненин акылы калды. Сен кандай десең ошондой болот да. Оюңду мени карабай эле айта бер, деди. Толкунбек, деди Жайна муңая. Андай болбойт. Баласын тапкыча Зыйнатта какшап куурады. Ооруду. Аны баарыбыз билебиз. Эми баласын таап, чынбы жалганбы деп олтурса, биз кайралып койсок, күн эмне болот? Ал байкуштун. Ал да эне. Мен да эле эне. Мен баксам, ал 9 ай көтөрүп жарыккап келген. Анын үстүнө атамына 40 керез эмес беле. Керезди аткарбай арбакка чет болобузбу? Атамдын арбагы ыраазы болсун деп жасап олтурам бул иште. Зыйнат менен соттурсом да бала меники болчу. Атамдын бир ооз сөзүн сыйладым, керезин аткардым. Арбагы тынч жатсын ал кишинин. Тагдыр да көтөрбөс карга жок. Жанатым, асаным турат. Апам экөөң барсыңар. Үсөнүм болсо, мени унутпасына, ак сүтүмдү актаарына көзүм жетип олтурат. Аман болсун, өмүрүн берсин кудайым. Кайда болсо да, оорубай жүрсө болду, кулунум. Жайнанын үнү калтырап, көзүнө жаш айланып барып токтоду. Өңү кубарып, таноолору кыпчылып, баш айланды. Шашкалактап халатынын чөнтөгүнө салып жүрчү дарысын ичкенче шашты. Кайдагыны баштадым эле деп Толкунбек капа болду. Өзүнүн кылган бул жоругу аялын оңдурбай кеткенин түшүнүп, бата кылып ордунан туруп кетти. Аттиң, убагында түшүнсөм не? Көсөөнүн акылы түштөн кийин деген ушу тура. Толкунбек санаа тартып, ичин ит жеп ишине узаса, үйдө Жайнагүл менен Үсөнгө Асанга тим эле майрам болду. Эки уулу кыткылыктап Жайнаны айлана тегерине чуркашып, улам бири чуркап келип эркелеп иштеле кылдырган жок. Канчалык эшикке чыгарганга аракет кылды, баары бир болбоду. Үсөн тим эле бутуна оролуп, мамасынан алыстагысы жок. Ага карап Асан да эшикке чыкпай, Жайнагүлдү тим эле жүдөтүштү. Уулдарынын кылыктарына эзилген Жайна бир аз болсо да оорусун унутуп, балдары менен бала болуп көңүлү көтөрүлүп турду. Толкунбек болсо жолду катар ойлонуп баратты. Жүрөгүн курттай кемирген бул санаа, бул ой күн өткөн сайын күчөгөндөн күчөп баратат.
ал жайнасынын ден соолугу. Балдарымдын бактысына, өзүмдүн бактыма маңдайымда аман болсоң экен деп баратты. Оорубачы, алтыным, деди, үнүн чыгара күбүрөнүп. Менин үй бүлөмдүн жаркырап турган күнү сен жок болсоң, жашообуз эмне болот? Сенин ооруңду мага берсинчи Кудайым. Толкунбектин оюн телефонунун шыңгыраган үнү боздо. Зыйнат экен, алсамбы, албасамбы деп ойлонуп туруп, кайра алды. Алло, Толкунбек кандай? Балдар жакшыбы? Жакшы, эмне болду? Эмне, чалсам болбойбу? Сен менен сүйлөшө турган сөз бар. Айта бер. Айтайын дегеним, кызым Айгерим жөнүндө. Менин кандай тиешем бар? Айгерим сага куюп койгондой окшош. Жада калса, чыпалагы да сеникиндей бүгүр. Эмне деген турасың? Сага бир нерсе деп болобу? Деген кисин айтам да. Өзүң деле көргөндө үсөнгө окшош экен деп таң калбадың беле? Баарын билген жаның баккан баланын окшош болорун билбей калганыңа жол болсун. Баккан менмин да. Бирок баккан мага эмес. Чолпон атада жаткан сага окшош болуп жатпайбы? Билбейм. Эскертип коёюн Толкунбек. Мен жайна эмесмин да. Бир күнү төрөгөн энеси ушул болчу деп мага бир өнө жетелеп келип, кызымды талашып жүрбөгүлө? Акылыңдын жеткен жери ошобу. Элдин баарын өзүңдөй көрө бербе. Ачуусунан кызарып чыккан Толкунбек ашыкча жаман сөз айтып жибербейин деп телефонун өчүрүп койду. Кайра чалган Зыйнат Толкунбек менен сүйлөшө алган жок. Аппарат өчүрүлгөн деген жоопту угуп, кызын телмире тиктеп ойго батып тунуп турду. Кызымдын шыйрагын карматпай калайын, кайдагы бир шуркуяга деп ойлонуп, кайра өзүнүн тарыхы эсине түшүп, чындыкты тана албай, адамдык касиеттен алыстай албай, Жайнагүлдүн айкөлдүгүнө тан берип, акылына, бактысына суктанып олтурду. Кантип анан бул аялды Толкунбек сүйбөсүн деп ойлонду. Аял заттын асыл утура. Ушундай жандан күйөө талашкан менин акылым кыска, бирок жүрөк деген бийлигин бербейт тура. Көзүмө Толкунбектен башка эч ким көрүнбөсө эмне кылайын? Телефонун өчүрөөрүн өчүрүп коюп, а бирок ою Зыйнаттын тегерегинде болуп, Толкунбек бул күнү кечке кыжаалат болуп жүрдү. Чуулганды бул Зыйнаттын чуулганы бүтпөйт окшойт. Деги кайсы күнү жолуктум эле бул аялга. Толкунбектин көз алдына Зыйнат менен жашап жүргөн күндөр тартылды. Жалдырап ыйлаган Зыйнатты аяйым деп жүрүп, акыры торуна түштү. Балдарын сагынып, жайнасын сагынып, ата энесин сагынып, өзүнүн үйүн, өлөң төшөгүн сагынып араң жүрдү. Алды караңгы, туюк, эчтеме көрүнбөйт. Күнүмдүк жашоо менен жашады. Балдары менен жайнасы уктаса түшүнөн, ойгонсо оюнан кетчү эмес. Алдына аркыраган машинаны мингизип, үстүнө кийимдин кымбатын кийгизип, көзүнүн карайы менен тең айланган Зыйнат көзүнө көрүнбөй Алматыда жашап жүргөндө Толкунбектин күйүтү күч болчу. Кусалыгы ташып, казак жергесинде өзүн бүтүн сезчү. Жакан досунда курулушта иштеп жүргөндө капысынан кыргыз кызына жолугуп калды. Солкулдаган сулуу кыздын аты Жибек экен. Турмуштун кыйынчылыгын көп тартыптыр. Жүрөгүндө сүйүү болбосо да, бул кыргыз кызына көп айланчыктады Толкунбек. Алгач кыргыз кызы деп каралашып жардам берип жүрсө, акыры башкача мамилеге өттү. Зыйнаттын маңдайына баргыча ушул колунда жок иштеп акча тапканы келген жөнөкөй кыздын жанында олтуруу Толкунбек үчүн бир топ жеңил, жакшы, көңүлдүү болчу. Ишке шылтоолуп, бир эки жолу жанында калып да калды. Бул окуянын аягы эмне болуп бүтөөрүн ким билсин, бирок Толкунбектин алдайын деген ою жок болчу. Жаралуу жүрөгү бул жакинине төспөлдөшүп кеткен кызга келгенде эс алып, үй бүлөсүнө болгон кусалыгы бир аз болсо да тарай түшүп, көңүлү көтөрүлүп калчу. Жибек Толкунбектин үй бүлөсү жөнүндө баарын сурап зерикпей угаар эле. Балдарынын жашынан үйдө сурап, Жайнагүл жөнүндө көбүрөөк айтып берүүсүн суранчу. Зыйнатка окшоп, Жайнагүлдүн атын укканда ачууланып оруш чыгарбай, кунт коюп суктанып укчу. Жаш болсо да көзү жетип, баары бир сиз Зыйнатка күйөө болуп жаратпайсыз. Андан көрө эртегүндү кеч кылбай үй бүлөңүзгө кеткениңиз оң деп кеңеш берчү. Толкунбек эркектик кылып, сен алам го Жибек, жайна мени киргизбейт койме, десе, ата айланып казыгын табат, бир барып көрүңүз, деп жылмайып гана койчу. Кезектегидей экөө сүйлөшүп кыналышып олтурса, Жибектин үйүнөн суук кабар келди. Алыскы ноокаттан болчу Жибек. Апаң катуу оору, тез чыкпасаң жетпей каласың, деп ачык эле айтты кошунасы. Болгону эки кыз тура, Жибек улуусу, Чүрөк кичүүсү. Атасы кайтыш болгонуна көп жыл болуптур. Толкунбектин көз алдында Жибек куп-куу болуп, айласын таппай, көз жашын төгүп, колуна тийген кийимин чогултуп сумкасына сала баштады. Ошондо да мени жеткизип коюңуз дебей, такси чакырып берсеңиз мени вокзалга таштап койсун, деп жалоорудум. Ошол күнү Толкунбек айлык алган.
көр оокаттын айынан көрбөй калдым атамды деген сөз эмне себептен айтылып калганын түшүнүп, өзүнүн ата энеси көз алдына элестеп жүрөгү шуу дей түштү. Кудай сактасын деп сарсанаа боло түштү да, камынган жибекти машинасына олтургузуп, Бишкекти көздөй ойлонуп да койбой айдап жөнөдү. Кордайдагы чек арага жеткизип, алган айлыгын, кайра жанында болгон теңгесинен баарын сомго айырбаштап, 50 000 сом кылып жибектин колуна карматып жакшы бар деп, Бишкекти көздөй узатып койду. Өзү үйүнө баргысы келбей, ишине барып түнөдү да, үйүнө кечинде гана келди. Зыйнат жал-жал карап, жакшылап сурай да алган жок. Иште да дагы кайда болмок элем деген жоопту угуп, даярдап олтурган тамагын берип, тим болду. Ошол боюнча жибекти көргөн жок Толкунбек, издеген да жок. Дарегин деле жакшы билчү эмес. Апасынын кыркын өткөрүп, эки жагын жыйнап, сиңдисин алып кайра келген жибек Алматыдан Толкунбекти таба албады. Бул учурда жибек кош бойлуу болуп, ичи билине баштаса, Толкунбек жибек өзү айткандай ат айланып казыгын табат болуп, жайнагүлү менен жарашып, бала чакасы менен бактылуу жашап жаткан. Сүйгөн адамынын бактысын бузгусу келген жок жибек. Толкунбектин бактысы менин бактым деп ойлоду. Мен кош бойлуу экенимди билген күндө да мага баары бир үйлөнбөйт, сүйбөйт деле. Улуу экенине карабай, мен сүйбөдүм беле. Өз эрким менен макул болуп, өз каалоом менен ушундай ишке баргам деген акылы жетик кыз орто жолдо Зыйнатты бактылуу кылгысы келди. Жүрөгүнүн түпкүрүндө бул чиеленген тагдырлар качандыр бир жазылып чечилерине ишенди. Зыйнатты сыртынан сураштырып, үйүн таап, кайсы убакта үйүндө болоорун, кай жерде иштээрин, качан келип, качан кетерине чейин бүт тактады. Айы күнүнө жетип, Алматынын төрөт үйүндө аман эсен жапжакшынакай кыз төрөп алды. Төрөт үйүнөн чыгып, дагы бир жума кызын эмизип, оо сүтүнө тойгузду. Аттиң бала эненин боор этинен жаралат деген чын тура. Шартым болсо, өзүм эле бакпайт билем. Сиңдесине билгизбегени менен ичинен кан өтүп, жүрөгү эзилип, өзөгү өрттөнүп турду. Апасын аяктырам деп тапканын айылга салчу жибек. Жемейин эти кайтып апасы өйдүрүп кетсемне? Айылда бир туугантай экеси эжемдин Зыйнатына мынча кетти деп, эжесинин өлгөнүн эле эмес, кеткен чыгымына кайгыргандай түр көрсөттү. Жылдыгына өзүңөр даярдан кыла деп ачык эле айтты. Сиңдиси чүрөктө оорук чалды. Болбосо эмне? Чүрөккө каратып коюп, өзү иштебейт беле. Ата энеден калган үй да урайын деп тозуп турат. Чүрөктүн дары дармеги эле бир топ акчаны талап кылат. Анын үстүнө чүрөктү дарылаган врач сиңдиңди баары бир операциясыз калыбына келтире албайбыз. Акырындык менен акча чогулта бергиле. Кези келгенде айтабыз. Азыр ооруканада жатып дарылана берсин деп койду. Кантме келе? Оос сүтүнө тойгузуп туруп, ымыркайын кайта-кайта өөп жыттап, басса турса көзүнүн жашы тыйылбай, жибек пландарын түзүп жатты. Акыры кызын уруп, чүрөк экөө кеңешип, ал түндө Зыйнат жашаган үйгө такси менен келишти. Кирип аратып, акыркы ирет кызынын жүзүн ачып, мемиреп уктап жаткан кызын шуу жыттап, «Наристем, бул убактылуу. Апаң бардык көйгөйүн чечип, өзүңдү табат да, өз колуна алат», деп күбүрөдү. Көзүнүн жашын аарчып, кызын дагы бир телмиретиктеди. Убакыт аз, баарын тез жасоо керек эмес беле? Эсин жыйнаган жибек тез кыймылдап кызын Зыйнаттын эшигине өз колу менен чүрөк даярдап турган кичине жуурканчага акырын жаткырып, үйдүн звоногун чырылдата басып туруп, эшик ачылганда чүрөк даярдап турган ачык лифт менен шуу түшүп кетишти да караңгы түнгө сиңип жок болушту. Аткан окту жеткен ок табат, деп өзүн сооротмуш болду. Качандар бир кездерде кызым эле эмес, Зыйнат аркылуу керек болсо Толкунбекти да табам. Ага чейин кызым аманат. Аман болсун. Көрө жатарбыз. Азыр күнү түнү иштеп, акча топтоп, чүрөктү операцияга берип, бир утул аяктырып алуу керек. Бир жума үйдөн чыкпай бүк түшүп жатты жибек. Ыйлай алган жок. Апасын жоктоп ыйлай берип, көз жашы деле калбаптыр. Кызы Толкунбекке эле окшош экен. Көз алдынан элеси кетпей, эмчегинен сүт тирилдеп айласы кетти. Эч нерсе эмес деди. Алайып, арыктап, апасын сагынып чүнчүгөн чүрөккө. Бага берсин Зыйнат. Мезгил өтүп, баары өз жайына келет. Азыр мен иштеп да, окуп да, сени айыктырып да, окутушум да керек. Мойнумузда апамдын жылдыгы белгиси турат. Сен мени туура түшүн жана менин жаңылыштыгымды кайталаба сиңдим. Кайталабайм, деди. Эч нерсени түшүнбөсө да, 5 жаш кичүү сиңдиси. Сизди туура түшүнөм жана жакшы көрөм. Сизден бөлөк кимим бар менин? Азаматсың сиңдим. Биз мүңкүрөп калбашыбыз керек. Экөөбүздүн алдыда жакшы күндөрүбүз көп экенине ишенишибиз керек.
ошол жакшы күндөр эртең эле келчүдөй жүрөктүн көңүлү көтөрүлүп калды. Мезгил зымырап, күндөр зуулдап өтө берди. Белдерин бек байлаган мээнеткеч эки кыздын чын эле алдыда жакшы күндөрү көп болчу. Ошол жылы жүрөк жүрөгүнөн операция болду. Жакшы адамдар бардыгынан аалам кармалып турат го. Жакшы врач туш келди. Ачык айткан жибек менен жүрөктүн абалын туура түшүнгөн жаш хирург операциянын чыгымын өзү көтөрдү. Туркияда иштеп жүрүп жаңы келген хирургтун аты Дастан болчу. Дастан чырактай болгон бул эки бир тууган эже сеңдеден жардамын аяган жок. Жибек менен жүрөк экөө теңиштеп, сырттан окуп убактылары тар болсо да, алмак-салмак сыйнатты сыртынан багып, сыртынан кабар алып турушту. Жүрөк операция болуп ооруканадан чыгары менен эле булар Алматыга кайра келишкен. Жүрөктүн өзүнө жараша жеңил жумушу бар болчу. Жибек сыйнатка атайын бир эки көрүнгөнү болбосо, башка көрүнгөн жок. Эки жолку көрүнүшүм кийинки жеңишиме сөзсүз керек деп ойлонуп койду зирек кыз. Зыйнат болсо кызына жан дили менен берилип калды. Кызы да тим эле апасына жакын болуп чоңойду. Тили да апалап чыкты. Айгерим үчүн жашап, айгерим үчүн иштеп, айгерим деп жашап калды Зыйнат. Канчалык үйрүлүп түшпөсүн, үсөн боор берген жок Зыйнатка. Өзүмдүн мамам деп Жайнагүлдү сагынат да турат. Бир жумадан аша баштаган деле тамак ичпей, кабагы ачылбай калат баласынан. Мурда өзү алып барса, азыр таксиге эле салып жиберет, Толкунбек тосуп алат. Ал жактан тим эле жадырап жайнап келет да, эки күн мамасынын, Асандын, Жанаттын жоруктарын божурап айтып түгөт албайт. Бир жакшы жери, Жайнагүл жакшы тарбиялаптыр баласын. Үсөн тил алчаак, улууну урматтап угуу, кичүүнү ызаттап сыйлоо, тазалык жагы, тартиптүүлүгү менен классындагы балдардан өзгөчөлөнүп турат. Жакшы окуйт, таланттуу, тартиптүү бала болуп чоңоя баштады. Буйруса чоң сүрөтчү болот өзүңүздөй деп калышат мугалимдери. Көбүнчө Жайна мамасынын сүрөтүн тартат. Анан аларын өзүнүн бөлмөсүнө жайнатып илип алат. Зыйнаттын бир да сүрөтүн тарткан жок. Мен деле апаңмын го, мени деле тартып койбойсуңбу десе, сизди Айгерим тартат деп коет. Анткен менен Айгеримди карашып, көтөрүп, ойнотуп, үй тиричилигине колунан келишинче каралашып, майда-бара жумуштарды жасашып, Зыйнаттын колуна кол, бутуна бут болуп, жакшы жардам берет. Балдар менен ойноп, чаң болуп кеч келүү деген жок. Бош боло калса эле сүрөт тартуу менен алек. Түн уйкумду үч бөлүп алды ийлеп, ак сүтүмдү эмизгеним жок. Энелик мээримимди бербей, Жайнагүлдүн эшигине таштай кылчайбай кеттим. Мендей акмак болбос, жок дегенде, эми энелик мээримимди аябайын. Акыры түбү менин балам го, көнүп кетер, каны деле тартат болуш керек деп, Зыйнат Үсөндүн айтканы менен болот. Ансыз деле бийчеки жорук жосуну жок Үсөн, эркелеп чалчактап куру бекер Зыйнатты кыйнаган жок. Суранган эле мени үйүмө өзүмдүн мамама тез-тез жиберип турсаңыз дейт. Анын үстүнө чоңойгон сайын Асан менен жаны бирге болуп баратат. Мурда Асан десе азыр Асан акем деп турат. Асанда Үсөн саал кечигип калса, жол карап Зыйнат эжеге чалгылачы, Үсөн келет бекен деп Толкунбек менен Жайнагүлдүн жанын койбойт. Мезгил токтомок беле. Айгерим такылдап үчкө чыкты. Тили буудай кууруп, тим эле сайрайт. Ырдап, бийлеп, Зыйнаттын жарпын жасат. Тайкеси бир топ ырларды үйрөтүп коюптур. Ырдап бер деген эле кишиге, мен Зыйнаттын кызымын, ашка салган тузумун, чоңойгондо багамын, чоң иштерге жараймын, аман эсен чоңойсом, айга алып барамын, деп ырдап калат. Уккандар күлүп, жакшы кыз турбайбы, аман бол, тилегиңе жеттерсе, дагы ырдап берейинби дейт да, алардын жообун күтпөй ырын улантат. Апам менен Зыйнат, абдан мага кымбат, сүрөтчүнүн улуусу, аял заттын сулуусу, деп такылдайт. Дагы тайкеси үйрөткөн бир топ ырлары, жумоктору бар. Ушундай чыйрак, сезимтал, байчечекейдей жайнаган кыз болду Айгерим. Кызынын суп-сулуу болуп, акылы тетик болуп, бир башкача жароокер кыз болуп чоңоюп баратканын көргөн Зыйнат, бирөө келип талаша турган болсо, жөн эле колуна өлүп бергенге да даяр. Багып алганын унутуп да калды. Керек болсо ошо кызын сагынып, сапардан кеч болсо да түнөбөй жолго чыккан күндөрү көп болду. Себеби, Айгерим апасын күтүп, түн оогончо уктабайт. Апасы экөөнүн төшөгүнө Үсөндү да жаткырбайт. Күтүп олтуруп, томолонуп уктап калганда гана ырыс тайы жеңеси акырын көтөрүп, төшөгүнө жаткызып, жылуулап жаап коет. Кичине кезинде Толкунбекке абдан окшош болсо, эми чачы тармалданып, көздөрү бакырайып, ак чуумал тартып, баягы бир көргөн кыздын элесинен кабар бергенсейт. Аны эстеп, жүрөгү шуу дей түшөт Зыйнаттын. Кантип эле? Кантип эле ошентти Толкунбек? Ал кезде балдарын сагынып, жайнасын сагынып,
үйгө токтобой күн түн иш менен алек болчу эле. Ошол күндөрү жай ала албаган жүрөгүн ушинтип алаксыттуу экен. Же Кудайымдын жазасыбы мага? Жайнагүлдү сыздатып туруп баламды алып койдум. Жүрөгүн сууруп эле алгандай болдум. Билип эле турам. Башка айлам жок. Үсөнүмдөн бөлөк балам болгондо мындай ишке бармак эмесмин. Бирок мен айгеримимди, кызымды бирөөгө бере албайм. Андан көрө өлгөнүм артык. Ушинтип ойлоп, ушундай чечимге келчү болду Зыйнат. Балдары менен бактылуу болуп, болгон күчүн ишинен чыгарды. Ата алыска кетип, Зыйнаттын көргөзмөсү чет жерлерде да болуп, кыл калеминен жаралган эмгектери Зыйнаттын даңкын чыгарып турду. Кез-кезде Үсөн эсине салганы болбосо, Толкунбекти ойлобогонго тырышат. Антсе да жүрөк деген жаман экен го чиркин. Сүйгөн адамды жүрөк өмүр бою унутпайт тура. Муну Зыйнат беш колундай билет. Толкунбекти өмүр бою унута албасын түшүнөт. Толкунбектин турмушу да бир калыпка түшө баштады. Алгач кечире албай баласын эстеген сайын зыркырап көз жашын төккөн Жайнагүл акырындап тагдырына көнүп, турмушуна башын ийди. Менин тарткан азабыма, ушул көргөн күнүмө сен гана күнөөлүүсүң Толкунбек. Болуп тур, Зыйнатты төрөтүпсүң, а бирок эмнеге мага бактырдың деп алгач күнөөлөсө, бара-бара ал сөзүн унутту. Канча жыл өтсө да Үсөн өзүмдүн мамам деп унутпай каттап, мектепте жакшылыктары болуп калса өзүмдүн мамам бар, мамам келет деп Жайнагүлдү көлдөн чакыртып, анан ал күнү кетирбей Зыйнат апа мамамды коноктойлу деп алып калып, Зыйнатка тамак жасаттырып, чоңоюп калса да Жайнагүлдүн жанына жатып эркелеп, эртеси гана өзү узатып келиши, бөлмөсү толтура өзүнүн сүрөттөрү турушу, Зыйнатка такыр боор бербегени Жайнагүлдүн жүрөгүн элжиретип, сени кайсы күнү Кудайым мага берди экен деп жалынганын өзү да сезбей калат. Жанаты бой тартып, мектепти аяктаганы турат. Асан менен Үсөн 9-чу класска көчөт. Кынапа бир топ жашка барып жаш баладай болуп калды. Асылган оору алып тынат дегендей, Жайнагүлдүн жүрөк оорусу жыл өткөн сайын күчөп баратат. Баягыдай жайнаган жамалы жок. Баягыдай көргөн жанды бир кылча айткан сулуулук жок. Жыл өткөн сайын өңүнөн адашып, арыктап, ишке жөндөмдүүлүгү азайып, басса демекчи болду. Акыры ишти таштоого аргасыз болду. Иштебей калгандан кийин ооруканага айлап жатчу болду. Муну көргөн кынапа өзүнө өлүм, келинине өмүр тилеп, жараткан эгем аманатыңды тарт, берген жашыңа тобо кылып койдум. Балдарымдын алдында кетейин, келинимдин жамандыгын көрсөтпө деп, Жайнагүл уктап жаткан кездерде келинине үч тегеренген күндөрү болду. Ойгонуп кеткен Жайнагүл, жарыкты ошол жоругуңузду качан коесуз, тегеренгени эмнеси деп капа болчу. Кынапа акыркы күндөрү Зыйнатты көргүсү келбей, Зыйнатка капа болчу. Шуркуя, ак кыз апаңды тарткан жоксуң. Ак кыз ала жип таттабаган жан эле. Келиниме ажал болуп келдиң сен деп ичинен жаман көрчү. Аны байкаган Зыйнат келгенден да тартынып калды. Айла жок, Үсөндү алып кетүү үчүн келгенде кынапага көрүнбөй кеткиче шашчу. Күздүн жылуу алгачкы күндөрүндө кынапа жарык дүйнө менен кош айтышты. Ооруп төшөк тарткан жок. Эрте менен эрте жанатын ойготуп, суу жылытып мени киринчи, деди. Таң азанданбы? Деди таң калган кызы. Эртөөгө апа? Эрте эмес. Чоң атаң кайра-кайра алып кетейин деп келип жатат. Болуп ачым. Эмнегедир башкача сүйлөгөн апасын элеетик деп коркуп кетти кыз. Дароо жайнага чуркады. Жайна дароо эле ваннасын даярдап, жанат экөөлөп апасын киринтип, тырмактарын алып, таза кийимдерин кийгизишти. Көңүлүм кирдеп турат. Жата турайынчы, деп төшөгүнө кыйшайган кынапа мемиреп уктап кетти. Апасынын бат эле уктап кеткенин көрүшкөн Жайнагүл менен Жанат бири-бирин карап күлүп коюшту да, эртең мененки дасторконду даярдаганга киришти. Жайна апасынын чечкен кийимдерин чайкап, жая салгыча Жанат дасторконун белендеди. Кынапа болсо ошол уктаган бойдон турган жок. Чай ичиңиз деп ойготкон Жайнагүл бакырып чалкасынан кетти. Созулган мүнөсү бар кынапа созулган боюнча түбөлүк уйкуга кетип баратыптыр. Үн жок, сөз жок, көз аңтарла жарымдай жумулуп, боюн таштап баратат. Жанат тызылдап ыйлап, кошуналарды чакырды. Толкунбек дароо эле тез жардам чакырып, апасынын колун кармап олтурду. Курчап турган кошуналар бирин-бири тиктешип, Жайнагүл менен Толкунбекке айтышпай молдалдырышты. Молду келип эле ыраазычылыгыңды айт апаңа уулум, апаң акыркы сапарга узаганы турат деди. Толкунбектин ыраазычылыгына уда эле шуулдатып дем салып ыман окуп берди. Уулунун ыйлап айткан ыраазычылыгынан кийин эле кынапа билинер-билинбес дем чыгарып көзүн ачып,
билинер билинбес үшкүрүндү да курчап тургандарды тегерене бир карап кайрадан көзүн жумду. Жаны жаялып, денесин таштап бир таттуу уйкуга чөмүлүп баратты. Абышкасы ата энеси коштоп уктап баратса да маңдайында карап турушат. Канапа тургусу келдиби, козголо түшүп бир чиренди да оозунан жел бүркүлөтүшүп созула күлүмсүрөп жатып калды. Тамырын кармап олтурган жайнагүл чыңырып жиберип апасынын үстүнө кулап түштү. Молдо келмесин айтып, аялдар жайнагүлдү тургузушуп, кынапанын көзүн жумдуруп, ээгин таңышып, бетине жоолук жаап коюшту. Жайнагүл бир жерде, Толкунбек бир жерде өксүп жатты. Жанат кулундай чыңырып, апасынын жанында олтурду. Айыл эле мындайда жакшы го, дароо эле элге кабар айттырышып, дароо туугандары чогулушту. Бир заматта боз үй тигилип, батыле сөөктү жайына чыгарып коюшту. Айылдын беш азаматы Толкунбекти кошуп алышып, Мансурата жаткан көрүстөндөн кынапанын түбөлүк жатчу жайын камтаганы кетишти. Өзөгү өрттөнгөн Толкунбек тирүү кезинде эле кынапа көрсөтүп жүрчү атасы жаткан жердин жанындагы жерди көрсөтүп, кайра айылга келди. Келин кыздай болобу дешет, боло турган келин болот элекен. Жайнагүл өзүнүн апасынан айрылгандан да жаман болду. Жайнагүл менен Жанаттын боздогонун көрүп, ыйлабаган адам калган жок. Чолпан атадагы бир асыл тургунун түбөлүк жайына узатып, касиеттүү көл да бир асыл жанды жоктоп, акырын толкуп турду. Айыл эле өлүм ак дешип, өлүктүн бардык ызат сыйын жасаганга кол кабыш кылышып, жакшы адам эле ыраазы болуп узасын деп, түбөлүккө булар менен коштошуп кетип бараткан ападан ар бири ыраазычылык алып калганга аракет кылышты. Кынапаны жайына узаткандан кийин да бир топ күнгө чейин бул үйдөн адам аягы үзүлбөй опур-топур болуп турду. Асан менен Үсөн экөө Толкунбектин эки жагына туруп алып, энекелеп өкүрүшүп, асыл энекесин жоктоп турушту. Жайнагүл өңүнөн азып, Жанат кадимкидей күйүт тартып арыктады. Толкунбектин үйү аңгырап, эки капшыты ээнсиреп бош калды. Балдары да томсорушуп, маанайлары пас. Кынапа олтурчу жерде кемиси болбосун кылчак-кылчак карап, көз жаштарын төгүшөт. Бөтөнчө Жанат боздодуго. Кызыл эт кезинен баккан апасынан айрылуу оңойго турган жок. Жайнагүл экөө алмак-салмак боз үйдө үн тартып кошо айтып жоктошту асыл энекесин. Сезимтал кыз апасынын жакшы касиеттерин үн чыгарып кошуп олтурду. Ошентип үйрөтүштү. Айылдын кемпирлери алгач асыл курдашын өздөрү жоктоп үн созушуп, анан Жанатты ортого алышты. Айланайын үңүлдөп ыйлаба. Кынапаң аялзаттын асыл эле. Сени бөпөлөп карегиң менен тең айланып өстүрдү. Эми четинен апаңдын жакшы сапаттарын эстеп кошо ыйла. Өлүктүн да өзүнүн ызага сыйы бар. Акыркы сапарына жакшылап узаткыла. Кызы сенсиң, кынанын минтип кош деп, алгач 2-3 саптан ар кемеси үйрөттү эле. Жернен зирек акылдуу кыз ар жагын өзү улап кетти. Чынында күйгөн катын кошокчу эмеспи? Апасынан ажырап ботодой боздоп турган Жайнагүл менен Жанатка кошоктун саптары өзүнөн өзү куюлушуп келип жатты. Чын эле теги байбичелер үйрөткөндөй көзүн карап, көкүлүн сылаган апасын эми кайрылып көрбөсүн эстегенде, муун жүүнү бошоп, апасынын улам бир эркелеткен сөзүн эстеп, эзилип ыйлаганда уккандардын кап-кайдагы муңун козгоп жашытты. Кайгысы жок адам барбы? Шолоктоп ыйлашты тажияга келгендер. Коңур үнүн жай созуп, апасынын асыл сапаттарын айтып, кошсо түгүнбөчүдөй. Көзүмдү менин караган, көкүлүм күндө тараган, айланып күндө олтурчу, апамды кансем табалам. Эсептеп күндүн өткөнүн, эркелеп сизге өскөнмүн, бозоруп талай эстеэрмин, бооруңа кысып өпкөнүң. Ай бою ыйлап табалбайм, аркаңдан издеп бара албайм, алтыным менин апакем, ай тийбес жерден жаялган. Күн бою ыйлап табалбайм, күйүтүң тартам бара албайм, күмүшүм менин апакем, күн тийбес жерден жаялган. Жарыгы үйдүн өчтүбү, жароокер апам өттүбү, Жанатын жалгыз калтырып, жашоодон апам көчтүбү деги койчу. Жанат эсине киргенден баштап эсинде калган апасынын кыял жоруктарын, эркелеткендерин кынапанын жетилигине чейин кошуп бүтүрө алган жок. Айыл айылы менен эл эли менен таң калды. Бармактай кыздын кошокчусун айт дешти. Кына өзү да орду менен сүйлөгөн, батасы оозунан төгүлгөн, кошок айткан, каада салтты жакшы билген нарктуу байбиче эмес беле дешти. Нарктуу байбиченин кызы да, келини да нарктуу болот тура дешти. Ошентип, эл көзүнө жаш болсо да Жанат илинип да, билинип да калды. Аман болсун, акылы бар тура,
апасынын мээнетин актады, өмүрлүү болсун, кынанын ордун басат бул кызы деп алкашты. Кына апа кээде кызым жок деп жанат төрөлгүчө муңайып калганын эстешти курбулары. Анан жанатты төрөлөрү менен бооруна басып, мурдуна жыт кылып кызым деп башкача кастырлап өстүргөнүн эстешти бул байбичелер. Айыл адамдарынан айланса болот. Жанат менен жайнага кайрат айтышып, кайгыдан арачалашып, алаксытышып, кынапаны түбөлүк жайына бардыгы текесинен тик туруп узатышты. Айрыкча кынапанын жакын кошунасы, жаш кезинен курбусу болгон Анапия байбиче, жакшы бар, жакшы жат курдашым кына деп, эмшиң деп ыйлап узатты. Аркаңдан бараар күн бизге да алыс эмес. Жаратканым аманатын тарткан күнү биз да барып калабыз. Өлөрүбүз калбаса, өсөрүбүз калган жок. Ага дейри, жалгыз сырабы. Мансурунга баратасың, арбагыңда колдоп жат. Жалгыз уулуңду, анын бала чакасын бул жарыкка ыраазы болуп уза, деди. Элди жашытып да, ойго салып да. Чын эле айт айтпаса төгүнбү дешти. Карыялар шыпшынышып, минтип табытка салынып узаш ар бирибиздин бешенебизде бар. Кууураган чал, кууураган кемпир дедирбей, балдардын алдына кетип, ак жолтою кары бололу. Балдардын жамандыгын көрбөйлү. Ошо жамандардан көз жаш буйрусун, топурак буйрусун дешти. Бул сөздөрдү угуп олтуруп, Жаннаттын эсине бала кездеги бир окуя түштү. Коңшу көчөдөгү Анаш кемпирди эстеди. Маал-маалы менен кына апасы Жанатты жетелеп, Анаш кемпирдикине барчу. Жөн барбай баштык толо жумуртка, каймак, нан, боорсок, бышкан эт алып барышчу. Анаш эне жалгыз жашоочу. Буту да ооруп жакшы басалчу эмес. Көзү да начар көрчү. Учурашкан кына апаны үнүнөн таанып, «Аа, жакшым, келдиңби? Сен эле эстебесең мени эч ким эстебей калды. Келер маалы болуп калды» деп күтүп жаттым эле, дечү. Анан кына апасы Анаш кемпирдин курсагын тойгузуп, суу ысытып жуундуруп, кийимин которуп, үйүн тартипке келтирип, анан чыгышчу. Жанаттын кулагында калганы Анаш кемпирдин колунан жалгыз эрмеги болгон теспеси түшпөй. «Жараткан чоң кудай, жалгызым Аманбектен көз жаш буйрута көр. Аманбегим аман келгиче аманатыңды тарта көрбө. Жалгызыман көз жаш буйрусун, топурак буйрусун, туз көмгөндөй болбой. Жалгызым апа келип турсун. Жалгызымды аман көрүп, анан өлсөм арман жок» деп зарлаган эле. «Апа, мунун Аманбеги кайда кетти эле?» дечи. Секерек болсо да түшүнө калган Жанат. «Аа, кызым, кайсы бирин айтасың?» дечи. Колунан жетелеп келе жаткан апасы улутуна. «Аманбеги эмне согушка кетти дейсиңби? Жалгыз уул болчу. Өйдөн кайылдагы Аскербек каматып жиберген. Бейбаш уулу бар болчу Аскербектин. Аманбектикине мас болуп келип алып, чыр чыгарыптыр. Көрсө, жаңы эле үйлөнгөн Аманбектин колуктусуна ал арамдында көңүлү болгон тура. Акырын алдап суулап чыгарып жиберейин десе, көнбөгөн тиги арам түз эле бычак сайыптыр Аманбекке. Аманбек алып эттүү улакчы бала болчу. Тигин өлөөрчү сабап эшигине көтөрүп барып, атасынын алдына таштаптыр. Ызы чууну айтпа балам. Колунда бар Аскербек карыган энесинин ыйын укпай, Аманбекти 10 жылга каматып ийди. 2 жылдан кийин келини кетип калды. Жалгыз уулунан ажыраган оорулуу, жылбаган Анаш апа ушинтип калды. Өлбөгөндөй оокаты бар эле. 2 жылда эси жок келин сатып жолуна түштү. Уулуң алып барам, түрмөдөн чыгарам деп эле малын бүт сатты ал келин. Андай арамдын этегинен да жалгабады. Небереси болсо да Анаш апа мынча чөкпөс эле. Убагында Анаш апа да, чалы да колхоздун белдүү адамдары болгон. Колхоздун бригадири кайда айдабасын, сугатка десе сугатка, сакмалга десе сакмалга кетишчү. Чалы бул дүйнөдөн өтүп, балага зар болуп жүрүп көргөн жалгыз уулу камалып, Анаш апа минтип кор болуп олтурат. Дагы эл жакшы экен го. Анаш апа да, чалы да бир адамдын көңүлүн калтырбаптыр. Кошуналарынын жакшылыгына сүйүнүп, жамандыгын тең бөлүшчү экен. Колунан келип турганда кандай жумуш болбосун катыра жасап берип, ыраазычылыктарына сыйына арзышчу экен. Ошол жакшы сапаттары жакшы адамдардын эсинен кетпей, күлүк күнүндө тулпар тушунда дегендей, ошо убагында Анаш апа жылкыдай оттогон жылаандай сойлогон аял болчу. Келин алабызбы, куда тосообузбу, боорсок жасоо ушу айыл боюнча Анаштын милдети эмес беле. Анаштын боорсогу, Анаштын наны деп тээ райондун борборуна чейин даңаза болчу эмес беле. Эми минтип карыган убагында башына каран күн түшүп олтурат. Бул күн да өтөр, жалгызы да келер. Эси бар бала эле Аманбек. Апасын кор кылбас деп айылдын кээ бир адамдары кезек менен Анаш апанын үйүнө чубактай каттап турушат. Алардын бири ушул кына апа.
баарын көз алдынан чубатып олтурду Жанат. Кийин бир барышканында Аманбеги келиптир, ана шапанын кубанычын айтпа, баспай калган эне басып калыптыр. Кынапаны кучактап алып, эми өлсөм арманым жок жакшым, оолумдан көз жаш, топурак буйруй турган болду деди. Ана шапа дагы эле бар. Аманбеги үйлөнүп, үч небересин көрдү. Бул келини жакшы чыгыптыр, ана шапа небересин алып төрдөн түшпөйт экен. Акыркы сапар барышканында жакшым, өлбөгөн адам алтын аяктан суу ичет деген уш экен. Кудайыма ыраазымын, эми балдарымдын жамандыгын көрсөтпөсүн, балдарымдын алдына кетейин, жамандыкты амандык жеңет деген уш экен. Кудайым ушунусун кут кылсын деп кубанды эле. Кына апада акыркы күндөрү жанатына кирээз мурасын көп айтчу. Секелегим дечү, кызым жок деп арман кылчу элем. Тейилгери Толкунбегим суйкайтып жайына жеңеңди жетелеп келгенде бир кубандым. Күн өткөн сайын апалап жеңилимди жерден, оорумду колдон алып, төргө төрт кабат төшөк салып олтургузуп койду мени. Кыз ордуна кыз болду жайнам. Кудайым тилегимди кабыл кылып, тун неберем кыз бала болсо деп тиленчилем. Ал тилегиме да жеттим. Жараткан эгем бешенеме чырак кылып сени берди. Сен май көтөн болуп, инилериңди ээрчитип келдиң. Садагаң бул оюнум, жамандыгың болбосо, жаштыгың калган жок. Илгери мен сенин курагыңда келин болуп керилтип жүк чийип калгам. Эми заманың арга жараша да бейиш заман болбоду азыркы заман. Жаман апаңдын кебин жакшылап көкүрөгүңө түйүп ал. Бул дүйнөгө түркүк болгон эч ким жок. Непаада өлүп калсам, баарын мен көрсөткөндөй жаса. Жайнага айтсам эле, кайдагыны баштабыңызчы дейт. Толкунбек өз союшун өзү билер, бирок тиги чоң чаар уйду сөзсүз карашыма сойгула. Абышка экөөбүз тиги дүйнөдө да бул арамды жетелеп жүрөлү. Карашына союлган мал тиги дүйнөдө сөзсүз тиет экен. Этин калтырбай тарта көргүлө. Молдолор айтып атпайбы, маркумдун көзү көргөн мал болбосо тийбейт эмиш. Бул чаар уй чоң атаң экөөбүздүн адал малыбыз эмеспи? Тиер дейм. Абышкага да ошентип көк атты бактырып жүрүп сойдурбадыкпы? Минип жүргөндүр тиги дүйнөдө. Тиги көк сандыкта жалаң кийилбеген жаңы адеми чапандарым бар. Зыйнат ап келген кийинки кымбат эки чапанды да ошого коштум. Жалаң тукаба көйнөк менен жапон жоолуктар тиги чабаданымда. Кыз кезимдеги чабаданым. Чоң атага келгенимде атам себиме анжияндан алдыртып кошкон. Бир аттын кунуна келген чабадан. Чабадан сеники секелегим, апаңан таберик белек. Ичиндегилерин болсо, мен өлгөндөн кийин бүт боз үйгө эки катар кылып, тиги чапандарга кошуп, илдир кызым. Ушуларды унута көрбү. Келинди келгенде көр, кемпирди өлгөндө көр дейт. Менин өлөмтөгүмө жыйнаган дүйнөм ушу эки сандыктын ичинде. Жайна деле билет. Ошентсе да кулагыңа куюп коеюн. Анан тиги керебетте тагарга оролгон чоң үч шырдак. Ал шырдактарды көзүмдүн майын сарып кылып, тармагымды түгөтүп жасадым. Үч таар тең колго соолган. Үчөө үчөөңкү, бири биринен айырмасы жок үчөө тең окшош. Тиги керебеттеги болсо сенин жууркандарың, бүт таза тукабадан. Жерге салаар төшөгүңө чейин дайын. Илгери алтысында камдаган арттырат, жетисинде камдаган жеткирет деп коюшчу. Мен сенин себеңди алты жашыңдан камдадым, кызым. Бекеринен келинди келгенде көр, кемпирди өлгөндө көр деп айтабы. Себин карайт, абысына жындар. Кыргыз ошонусу менен кыргыз. Салт нускасы менен, каадасы менен, ырымы менен кыргыз. Кемпирди өлгөндө көр деп, майрам суудан кийин кийимин илгиледей баштайт. Пайгамбар жашынан ашкандан кийин майбиче киши атайын өлүмтүгүмө деп акырындан чапан чапкы сала бериш керек. Ак кепин деп аруу жуугандар алат ал кийимди. Ошондой салт. Ошолорго буйруйт. Өлүмтүккө сактаган кийимдер ичтерин оорутпай бекитип алып калбай тегиз бөлүп берүү керек. Башына киргени баш кийитин кымбатыраагын алат. Башына жууш үчүн албетте төркүнү кирет. Менде кайдагы төркүн, төркүндөй эле болуп калды. Башыма тайынең тумар кудагыйыма киргизгиле. Салт билген, каада сактаган акыл көй эмеспи? Кепиндик актыкты да алып койгом. Арбын эле кенен быштыр, тар болуп калбасын. Жип арман жокту унутпа. Алга чугуп жатып апасы азыр өлүп калчудай болуп чыңырып ыйлап жиберчү Жанат. Жедеп башы кулак болгондо ыйлабай көнүп да калган. Кайсы кийимин кимге береэрине чейин дайындады эле. Баарын айтканындай орундатты жайна жеңеси экөө. Өлгөндүн артынан өлгөн ким бар. Күн өтүп, мезгил акырындык менен дарылай баштады бул үй бүлөнү. Жайнагүл болсо кайненесин эстеген сайын көзүнө жаш алып, токтоно албай ыйлап жиберет. Кына апа өлгөнү үсөн бул үйгө көп каттоочу болду.
бешинчи күнү кечинде келе берет да базар күнү кечинде кетет. Бул жума барбай эле койсоңчу деген Зыйнатка. Мамам кыйналып турат, мамамдын жанында болушум керек, дейт. Мен деле ооруп жатам, дейт Зыйнат. Зыйнат апа, мындай учурда мен мамамды таштай албайм, деп эле жөнөп кетет. Баргандан кийин Жайнагүл менен жаны бирге болуп, кызындай кызмат кылып, үйүн жыйнашып, тамагын жасашып, эшикте эмне жумушу болсо, Жайнагүлдүн колун тийгизбей. Мама, өзүң дая, биз жасайбыз, деп Асанды кошуп алып, баарын бүтүрөт. Бактагы жумуштан деле, башка жумуштан деле Жайнагүлдү Үсөн биротоло бошотуп койду. Отун сууну тимеле эмки келерме чейин деп бүт камдап кетет. Жанатка да, Асанга да мамамды аяй көргүлө деп дайындайт. Баладан башкача күйүмдүү болду Жайнагүлгө. Жайнагүл болсо, баласы Зыйнатка кетпей эле шаарда окуп жүргөндөй сезчү болду. Уулуна ыраазы, ак сүтүмдү актады деп ойлонуп коет. Зыйнатка кайнаса каны кошулбай турганын көрүп эле турбайбы. Бала тапкандык эмес, баккандыкы деп ушун үчүн айтат турам. Дегеле бактысыз аял тура деп аячу болду Зыйнатты. Сүйгөн Толкунбеги канча аракет кылса да аркасын карабай баса берди Жайнагүл деп. Ичинен чыккан баласы эне ордуна көрбөй үйүрүлүп түшсө да боор бербей тутунган мага качып олтурат. Эми айгерме күйүмдүү болсо экен деп ойлоп коет. Чынында буга ким күнөөлүү? Териштиргиси келген жок. Жайнагүлдүн абалы жакшы эмес азыр. Оору шайын оодарып кара жаны менен алек. Кызыл эт кезинен он ойгонуп, тогуз толгонуп уктабай мээримин төгүп чоңойткон Жайнагүлгө жакын болбогондо эртеңки күнү кандай болот дебей эшик алдына күчүк сындуу таштап кеткен Зыйнатка жакын болот беле Үсөн. Мезгилдин ташы менен таразасы али алдыда эле. Жайнагүл менен Зыйнатка тагдырдагы кандай белегин камдап турганын эч ким билген жок. Канаттуу мезгил сабалап өтүп жатты. Күн менен түн айларга алмашты. Айлар болсо жылдарга алмашты. Жибек Толкунбекке жолукканда 23-тө солкулдаган кыз болсо, быйыл 30-дун ортосундагы толукшуган сулуу. Баягы арык кара тору кыз жок, толгон сайын өңү ак чуумал тартып, каш кирпеги коюуланып, ажарлуу айымга айланып баратат. Алматынын базарында соода түйүнүн кармайт. Ачкандарына 4 жылдын жүзү болуп калды. Чүрөк экөө иштетет. Тапкан ташыгандарына ушу соода түйүнүн ачышты эле мына эми акыбетин берип жатат. Экөө тең азыр базарда. Баягыдай азыраак айлыкка кара жандарын кар жүрүп иштебей калышкан. Саткандары жалаң Кыргызстандын тиккен аял көйнөктөрү, кофталары, плаш, пальтолору. Азыр жеке ишкерлер укмуш тийип калышпадыбы? Жибек ташыйт, чүрөк сатат. Былтыр Бишкектен чүрөккө бир бөлмө баардык шарты бар үй алышты. Быйыл жибекке алабыз деп турушат. Бир бөлмө болсо деле мейли, дейт жибек. Чүрөккө жетет. Мага үңкүр болсо да үйүбүз бар. Чүкөн. Айылдагы тамды быйыл сатып сага машина алып берем. Антпесек жыл өткөн сайын тегинтип тозуп баратат. Каралбайда калды. Апам бизди кечирер. Белгисин койдук, ашын өткөрдүк. Негизгиси ашы өзүнүн үйүндө өттү. Тамды сатпасак дагы 5 жылдан кийин урап түшүп калат. Тайкеме сатабызбы? Мага саткыла деп жүрөтко. Бирок арзан сурайт ко ал киши. Кеч келете атам замандагы кылган жакшылыктарын колко кылып адамды тажатат барганда. Силерди багышкам, атаңар өлгөндө көмгөм дейт. Ооба, тургун тайкеме сатабыз. Мен эртең чалып айтып коем. Арзан сурап атат. Мейли чүкөн. Апабыздын бир тууганы. Айылды сагынганда барып турабыз да үйүбүзгө. Тайкем бизди киргизбей коймок беле. Башка бирөөгө сатсак батынып бара албайбыз. Тайкемкине болсо барып атама апама куран окутуп турабыз. Кийиз сатсаң айылыңа сат, бир этегин жамына жат деген биздейлерге айтылса керек ко. Үйүбүздү тайкеме сатып сагынганда барып турабыз үйүбүзгө. Андан көрө автошколаңды тездет. Качан документтериңди тапшырасың? Окуу бүтүп айдаганды үйрөнүп алсаң сага машина алабыз. Эже, эмне үчүн сизге биринчи албайбыз? Мүмкүн сиз аларсыз. Үй да алексиз, кантсе да улуусуз го. Тамды да мага биринчи алып бердиңиз. Чүкөнтай, сенин үй жайыңды камдап берсем, менин көңүлүм тынч. Оорукчалда болуп калдың. Сен ал, сеники болсун. Сени билесиңби? Апам кандай дайында деле мага. Экөөбүз бири-бирибизге күйбөсөк, ким күйөт бизге? Мейли жеке. Сиз да үйлүү жайлуу, машинелүү болгондон кийин Бишкегибизге кетебиз. Дордойдон иштейбиз эже. Зыйнаттан эптеп айгеримди алып берсеңиз, мен мектепке алып барып, ап келип карап берет элем. Андан көрө алта жаалдан кантип алабыз айгеримди? Сүрөтчү болгону менен бир топ толу экени көрүнүп турат. Өткөндө айгеримди көрө кетейин деп бакчага барып сырттан акмалап турсам көрүп калды. Эмне деген кызсың? Эмне турасың? Дейт. Эмне дегенимди билбей курдашымды күтүп дедим. Курдашыңды күтчү жери ушубу? Дейт.
мага түмөлө акырая карап. Ой, эже, курдашым азыр энесин алганы келет. Анан конокко бармакмын алардыкына, деп араң кутулдум. Дагы сүйлөй турган, теңилбей ары басып кеттим. Энеси ким, кайсы группада деп сурап жиберебе деп каштым. Тиги болсо, жайнатып айгеримди жетелеп чыкты. Кагылайыным, тим эле байчечекей. Такылдайт, ушул күздө мектепке барат экен. Кайсы мектепке берер экен? Көрө жатарбыз. Мен билбейм чүкөн, кантип алабыз? Бирок алабыз. Кандай жол болсо да, мен кызым үчүн тартынбайм. Мен айла жоктон таштагам. Жегенге наным жок, муздак батырда жашоочумун. Апам өлүп калбаганда анчалык болбойт эле. Ошол тушта Толкунбек да Жайнагүл эже менен элдешип калды. Сен катуу ооруп калдың. Бул үч чоңгойгой болбогондо мен кызымды таштабайт элем. Толкунбек аке төрөгөнүңүздү билбейт да. Зыйнат багып жүргөн кыз өз кыз экенин билсе кантер экен. Кийинде эле айтып койсоңуз болмок. Мүмкүн эми айтарсыз. Алып бергенге жардамы тиеби дейм да. Баласың да чүкөн. Толкунбекке кантип айтмак элем? Кош бойлуу экенимди билчү. Этиң эмес, табагыңды таап ал дегендей, ал менин тагдырымды чечмек тургай. Өзүнүн үй бүлөсүнө өзүнүн башы батпай Жайнагүлүнөн кечирим ала албай, Зыйнаттын айынан суук тумшук көрүнбөдүбү? Өзү антип чайналып жүрсө, айгерим экөөбүз ага ашыкча жүк болмокпуз. Эчтеме эмес. Зыйнат деле өсөндү алып койбодубу? Мен деле кызымды алам. Бирок кечиктирбөө керек. Убакыт өтүп баратат. Эми кайда болгон акчаны алып барып, үй алып келейин. Анан күчтүү адвокат тапкам. Ага да жолго келем. Аял киши, токтайым деген. Атайын аял киши алдым. Аял аялды жакшы түшүнөт деп ойлодум. Токтайым эже ишти үй алгандан кийин баштайбыз деген. Үй жок болсо, сотто утулуп калат экенбиз. Баланы багыш үчүн биринчи ирээтте үй, анан маянасы арбын жумуш болуш керек экен. Ой эже, жакшы кабарыңыз бар тура. Менден эмне жардам керек? Сенин жардамың керек чүкөн. Мен үй менен алек болоюн. Сен ошол жылы катуу ооруганың жөнүндө тактама керек экен. Жаткан оорукананыңдын архивинен алып келесиң. Жылдап жатчу элең го, анан операция болгонуң тууралуу да. Дары-дармекке операцияга кеткен акчалардын так саны жөнүндө да тактама керек экен. Апамдын өлгөнү тууралуу кара кагаз менде. Иши кылып, токтайым эже даярда деген кагаздарды бүт даярдап жүрөм. Мыйзамды түрдө ала турбайлыбы? Жакшы экен эже. Зыйнаттын абалы кандай болоор экен? Жайнагүлгө кийгизген көйнөгүн эми өзү киет тура. Жайнагүлдүн абалын эми түшүнөр. Ооба, Жайнагүл эже ошол үсөндүн айынан ооруп бир топ акыбалы оор дейт. Аны да токтайым эже аркылуу билдим. Зыйнаттын бардык шарты бар болчу. Өзүнүн баласын өз эле бакса болмок. Меники го айласыз болду. Көрөбүз эже, бирок мен ишенем айгеримди аларыбызга. Менин жүрөгүм операция болсо да кыйын билет. Жакшы сезет, деди. Чүкөн тамашалай. Жүрөгүңөн сенин каралдым. Буйруса баары жакшы болот. Кой, сөздү токтотуп, кечки тамакка кам көрөлү. Кеч кирип баратат. Иштен келгени наарала элекпиз. Ай, момент, деди дагы сиңдиси тамашалай. Сиз ваннага кире бериңиз. 15 мүнөттө чүрөк сулуу деген фирменный блюдо үстөлдө болот. Кеттим анда. Жибек туруп ваннага кирип кетти. Кыңылдап ырдаган чүрөк арыдан бери этти майда туурап, кып-кызыл кылып кууруп, үстүнө кайнаган суусун куюп, картошка, пиязын арчып кошуп, бир паста кызыл шорпо даярдады. Жибек ваннадан чыгып, чачын фен менен кургаткыча 15 мүнөт болбосо да, 20 мүнөттө чүрөктүн кызыл шорпосу, капуста менен бадыраңдан үлпүлдөтө тууралган даамдуу салаты дасторкондо турду. Эжеси экөө шашпай тамактанышып, Кудайымдын ушунусуна шүгүр деп бата кылышып уктаганы кетишти. Түнү менен уктабай ойлонуп чыкты Жибек. Азыр анын болгон далалаты кызын кайтарып алуу. Эртеңден баштап катуу чуркайым деп ойлоп койду уйкусу качкан Жибек. Чын эле таң азандан турган Жибек кагаз, калем алып кайсы күнү эмне иш бүтүрөрүн бүт тактап өзүнө жазып алды. Алгачкы иши айылдагы тамды сатуу, андан соң чүрөккө машина алып берүү, болгон акчаны топтоп Бишкектен өзүнө үй сатып алуу. Адвокатка дагы акча берүү. Албетте, баштаганда эле төлөгөн, бирок токтайым эже жакшы эже экен. Көп жумуштарды өзү бүтүрөт. Анча-мынча тактамаларды өзү эле чогултуп жүрөт. Жибектен өзүнүн наамына доверенность алып алган. Антпесе Жибек Алматыда болуп, кээде иш бүтпөй калат. Кудай жалгап таекесинин акчасы даяр экен. Чалып айтаар менен макул болду таекеси. Сураган баасына тамды берип жаткан жээндерине ыраазы болду. Болбосо сөөгү таза бул эжесинин тамына айылдап кардар көп болчу. Жээнин убара кылбай эртеси эле банктан тамдын акчасын толугу менен салып жиберди таекеси. Жибек чүрөк экөө эки күн Бишкекте жүрүшүп чыкыйган орто баадагы А6 Audi машинасын сатып алышты.
акча артып дагы калды. Жүбек арыдан бери акчаларын чогултуп жүгүрүп жүрүп, Бишкектен катардагы эле 2 бөлмө үй сатып алды. Эскетипти. Хрущевка. Мейли деди. Ичинен куттуу баяндуу болсун. Ушуну берген Кудайыма миң мертебе ыраазымын. Чакан 2 бөлмөлүү үйүн Жүбек бир жумада ремонт кылдырып өттү. Ремонту жакшы экен. Баарын жаңы жасаптыр саткан киши. Антсе да Жүбек майда чүйдөсүн бүт жаңыртып олтуруп, бир жума өтүп кетти. Таптаза зыңгыраган үйүнө алгач алганы атайын ырымдап, кызына уктоочу диван алды. Бир бөлмөнү кызына ырастап, экинчисине өзү жайгашты. Ар келгенинде улам бир буюм алып олтуруп, негизги керектүүлөрүн алып койду. Бүт тактамаларды алып, үйүн даярдагыча ортодон дагы 2 ай өтүп кетти. Эми баары даяр болуп, кызды кайтаруу үчүн бардык документтерди сотко өткөрүү гана керек болуп калды. Токтай меже керектүү документтер бүткөндөн кийин бир жума тыныгууну өтүндү Жибек менен Чүрөктөн. Жибек да Чүрөк да макул болду, себеби документ топтоо оңойго турган жок. Апасынын өлгөнүнөн тартып, Чүрөктүн ооруп, операция болгонуна чейин дары-дармектерге кеткен чыгымдар бүт көрсөтүлдү. Зыйнат бул күндөрү капа болуп, сабыры суз жүрдү. Кыргызда түшү оңолгондон иши оңолот деп коюшат. Зыйнат өзү да түшкө абдан ишенчү. Кээде көргөн түшү көргөндөй келер эле. Анын үстүнө жаман көзү тынбай тартат. Чукуп салсамбы ушул көздү деп сүйлөнөт өзүнө өзү. Басылбас болду бул көз. Зыйнат ачууланганчалык эле бар болчу. Оң көзү тартты дегече бир балеге кабылып ыйлашчу эле. Сол көзү тартса сүйүнчү. Эми мынтип бир жумадан бери тынбай оң көзү тартат. Эмнегедир жүрөгү түпөйүл тартып, акырын сыздайт. Жамандык кай жактан келерин билбей, балдарын канатына калгалап, аларды катуу көзөмөлгө алууга өттү. Үсөнүгө машуур, жакшы бала болду. Өспүрүм курагы болсо да бир бейчек иш жасабай өтө тартиптүү. Бир нерсе десең, мамам антип үйрөткөн эмес, чоң энем андай болуула деген эмес деп турат. Зыйнаттан үйрөнмөк тургай үйрөтөт. Айрыкча тазалыгы укмуш. Айгеримди да ошого тарбиялоочу болду. Эртең менен сабакка бара жатып чечкен кийимин татынакай кылып илип кетет. Бөлмөсүн таптаза кармайт. Бут кийимин ар күнү кечинде тазалап коёт. Эртең менен буйдалып отурбай кийип кете бересиң деп коёт Айгеримге. Тамак ичтиби, дароо идишин жууп, үстөлдүн үстүн сүртүп коёт. Кир кийимдерин дароо жууп, үтүктөп илип турат. Мунун баарын өзүмүн мамам үйрөткөн деп турат. Зыйнатка дегиле буур бербеди. Бул бала чоңойгон сайын ого бетер жайнага тартылуусу күчөдү. Мамам оорулуу болуп калды. Аябасак болбойт дегенин кантесиң? Кыскасы, Зыйнаттын күйбөгөн жерин күл кылат. Өзүңдүн мамаңдын так өлүгүн көрөйүн дегиси келет. Кээде Зыйнаттын тубаса доолулугу кармап. Күнүнүн гүлү жоо деген ушул. Бирок тили кыска. Эгер эле жайнагүл жөнүндө жаман айтса, Үсөн бул үйгө экинчи кайрылбасын эң жакшы түшүнөт. Бир жолу оозу күйгөн жайы бар. Мектепте ата-энелердин кезектеги чогулушу болуп калды. Ар дайым чогулушка алыстан болсо да жайнагүлдү чакырат Үсөн. Жайнагүл президиумда олтуруп мектептеги Үсөндүн окуусу, тартиби, коомдук иштерге катышуусу үчүн ар дайым алкыш угуп, тим эле бакытка чалкып кайтат. Бул жолку кезектеги жыйналышка да өзүнүн мамасын чакыра турган болуп калды. Үсөн көрсө мектептер аралыгында сүрөттөрү менен биринчи орунду жеңип алыптыр. Мен эле барайынбы Үсөн? Жайнаны баракылбай эле койбойлубу? Деген Зыйнат баласын сынай карап. Жок, эч качан, деп орой жооп берди Үсөн. Мен Жайнагүлдүн баласымынбы? Менин ийгилигиме мамам гана барышы керек. Менин ийгилигиме мамам абдан кубанат. А мен сага киммин? Мен кубанбайт бекенмин. Мен керек болсо сенден жанымды да аябайм. Зыйнат апа, туура түшүнүңүз мени. Болуп тур. Сиз төрөп турсуз. Бирок мен сизди эстаткан кезде гана көрдүм. Мен ага чейин бир гана мамамды билчүмүн. Мамам мени көзүнүн карегиндей карап чоңойткон. Мен ооруп калганда Асанды чоң энеме таштап коюп, мени менен ооруканада жатчу. Бассаң бооруңа күч келет деп мени колуна көтөрүп алчу. Мен анда чоңоюп эле калгам. А мектепке баргандачы? Ар бир арипти үйрөтүп, сабагымды бошуктамайынча уктоочу эмес. Азырда ушул тапта жакшы тамагы болсо, тамагынан өтпөй Үсөнүм келет деп сактап коёт. Менин ийгилигим болсо, ал мамамдын гана мээнети. Ошон үчүн кандай жакшылыгым болсо, баарын мамам гана көрүш керек. Мен анда жөн гана жүргөн бирөө экенмин да, деп Зыйнат ыйлап кирди. Мен да сенин көзүңдү карап, каалаганыңды сатып берип жүрөм го. 18 чыксаң, айдоочунун күбөлүгүн алып берип, машина алып берейин деген оюмду да билесиң. Мага иштерсенин кереги жок. Эми уулунун үнү ого бетер орой чыкты. А менин бул үйдө айласыз жүргөнүмдү билесизби? Мен эч нерсеси жок, бирок өзүмдүн үйүмдө. Өзүмдүн ата-энем менен
Өзімдің бір туғандарым менен жүргенім маға бақыт болчу. Сіз мені мамамдан бөлдіңіз. Бір туғандарымдан бөлдіңіз. Мені чоңойгон айылымдан, үйімден ажыраттыңыз. Дағы мамамдың келешін қалабайсыз. Андай болса, мен қайра үйіме кетем. Маға машинаңыздың тап-тақыр керегі жоқ. Десе болауы. Қайра дару өзіне келді Зейнат. Қой қағылайын құлыным. Менің да сенден бөлек немен бар. Мен діле орықшалмын. Жөнелі айттым. Мамаң еле барсын мектебіңе. Жүрі. Андан көрі тамақ ішелі. Манты бұшып қалды. Деп, араң үсендің қабағын ашқан. Чын еле ошол күні Зейнаттың жүрегі орып талмасы қармады. Мұны көрген үсен жүрегі үшіп, екінші ойлын бос болды Зейнатқа. Бірақ бары бір Жайнагүлге болған балалық мейірімінен қайта албай, мамасын сағынғаны сағынған, ал емес Зейнатты бір алысырақ туғандары қатарыле сезеді. Үсендің бауыр бербегенін көріп, айгеріміне болған толған мейірімін төкті Зейнат. Чыны қызыменен жаны бірге. Бірақ жақында алдыда бола отырған чыр жатақ, Зейнаттың жүрегін біротолы оорутып, Жайнагүлдікінен жаман ақвалға ап келіп қойды. Балдарын қаншалық қарап қайтарбасын бола тұрған іш болу әлі қойды. Жібек оңой келін емес екен, барысын законға туралап, бардық тақтамаларды алдын ала даярдап тұр. Оғыз ішіліктілі керекті қағаздарын көрсетіп, дәлелін қашқайтып қармап тұрды. Қысқасы Зейнат менен Жібектің ортасында тимеле аяусыз күріш, қыршылдаған қармаш тұрды. Өлгендің үстіне көмген болып, Айгерім Толқынбектікі болып шыққанда Зейнат тимеле суға бойын таштағысы келді. Адам арғандай болып жаралат тұрбайбы? Есі көнсе де, оры көнбейді деген шын тұра. Толқынбекті ақыны келу жары Жайнагүл қызғанбай еле, Жібектен қызғанып, Зейнат өліп қала таштады. Үйін башына кейіп, бақыры өкіріп ұйлады. Анасы талмасыменен аяқтап, балдарының жүрегін түшірді. Азырынша Айгерімі өзінді, бірақ күн өткен сайын сот Жібектің сөзін сөйлеп аратады. Атақ даңқы, сүрөшчүлүгү да жардам бербей қалды бұл жерде. Чындығында, ошол тұшта Жібектің апасы өлген. Бұл тұшта Жібектің іші білініп 4 айдан өтіп қалыптыр. Айгерім түрілгенде бір туған сіңдісі жүрек аурудан бұты қолы шишіп араң басып жүрген. Сіңдісін оор операция күтіп тұрған. Жібектен тапқан ташығаны дары-дәрмектен артқан емес. Суық ижараға алған бөлме. Андай болса, эмне төрөйт деген сурогу да жооп тапты Жібек. Кыргызстанына үй бүлөсүнө куса болуп жүргөн Толкунбек ушул Жібекке келгенде гана көңүл ачылчы. Эң жаман жери бардык законду түшүнүп турса да, Зейнат убагында эшигиме бала ташталды деп тийиштүү жерлерге кабарлабай туруп, тааныштыкка салып, тааныш врачтардан тактама даярдатып, өзүм төрөдүм деп өзүнө жаздырып алганы. Алгач соттон повестка келгенде эле жүрөгү шуудай түшүп, дароо кызы жөнүндө ойлоду. Болду болбоду, Айгерим жөнүндөго деди. Сезимтал Зейнат сезип жүргөн. Ай бир күнү талашып бирөө чыгат го. Айдай болгон кызды кантип эле бирөө мага берип койсун. Кынапа өлбөй турганда башка жакка из жашырып көчүп кеткиси келип жүргөн. Ал да болсо кызын жашырып, изин жашыруунун айласы болчу. Бардык үй мүлкүн сатып, Америкага же Кореяга кетсемби деген максаты бар эле Зейнаттын. Бул да болсо Үсөндү Жайнагүлдөн алыстатуу жана Айгеримин төрөгөн апасы кокус издесе такыр таппай калуусу керек деген максат эле. Керек болсо балдарым менен кошо ошол жакта биротоло калып калам. Балдарым жанымда болсо болду деп кыялданчу. Бул оюн эч кимге айтпай, астыртан даярданып жүргөндө кынапа өтүп кетти. Эми жылдыгына чейин Үсөндү Толкунбек эч жакка жылдырмак эмес. Аны түшүнгөн Зейнат дагы күтө турайын деп калган. Эми минтип асманы бүркөлүп, башына чагылган тийгендей акыбалда отурат. Зейнат эле эмес, таекеси ырыс, тае жеңеси кошо картайып кетти. Ушайда Үсөн да капа, кабагы бүркөлүп сүйлөбөйт. Жайнанын жүрөгү кармап, ооруканага жатып калды. Орто жолдо Толкунбекке кыйын болду. Зейнаттык эле жетет эле. Эми Жүбек кошулуп, Жайнагүлдүн көзүн карай албай калды. Балдар чоңоюп калганда жаман тура. Эч кимисинин көзүн карай албай, өзүнчөле үйгө батпай калды. Сот Алматыда жүрүп жатты. Зейнат да, Жібек та аянган жок Айгерим үчүн. Улам кийинки процессте таразанын ташы Жібек жакка ооп баратты. Көрсө, Жібек кызын жөн таштабай, кат жазып, каты менен таштаган экен. Каттын көчүрмөсүн өзүнө сактап коюптур. Катты экспертизадан өткөрүшкөндө да, 7 жыл мурда жазылган көчүрмө кат экени далилденди. Жібек төрөрдөн 5 күн мурун жүрөк оор акыбалда ооруканага түшкөн. Ооруканада 1 жыл 7 ай жаткан. Андан соң Жібек батырына ап келип, батырден карап, бир тыйындан чогултуп сиңдисин операцияга даярдаган. Катында мүмкүнчүлүгүм болор менен кызымды издеп табам, сизди жакшы тааныйм, мүмкүнчүлүгүңүз бар айымсыз. Убактылуу бирөөгө каратып бериңиз. Бул жакшылыгыңызга өмүр бою карыздар болоюн деп жазыптыр.
сотто Зыйнат карман албай, бир топ эле оор сөздөрдү айтып, Жибектин жүрөгүн оорутту. Жаш болсо да, Жибек чыдады. Жаман сөз укканына кайыл болду. Эже, кызымды өзүмө бериңиз. Эмне десеңиз да көтөрөм. Жүрөк экөөбүздүн эч кимибиз жок. Эжеле эмес, эне кылып алалы. Айгеримди жума сайын алып барып турам деп жалдырады. Айгеримдин бутун карматаар бекенмин, деди Зыйнат жаалданып. Бирок мыйзам деген мыйзам. Казак жеринде кимге ким болушмак? Соттошуп жаткан эки кыргыз аял. 6 ай созулган сот процессинен кийин Зыйнатты буркуратып ыйлатып туруп, Айгеримди Жүбекке ыйгарып коюшту. Аны саз кергенсип, дароо милицияга кабарлабай, кызды жашыруун жасалма жол менен документтештиргени үчүн бир топ айып акча төлөө чечимин колуна карматышты. Ошол эле күнү, ошол саатта соттун чечимин аткаруучулар Айгеримди үйдөн алып кетишти. Бул жогорку соттон келген чечим болчу. Зыйнат арыздан ар жер калган эмес. Жибекти каргап шилеп кала берди, буркураган Зыйнат. Жибекке болсо ушунусу керек болду. Сыйлаганды билбеген, сыйпалаган көрсө куртура. Мен бул аялды төбөмө көтөрмөкмүн, керек болсо. Өзүнө өзү кылды. Эмне мынча оозунан агыт кирип карайып чыгат? Таланттуу сүрөтчү же деп кадырлап сыйлап жүрсө, деп карайып калды. Айгеримин алар менен товарын жарым баасынан да арзан кылып жанындагыларга таратып, жүрөктүн машинасы менен кайдасын Кыргызстаным деп жол тартышты. Айгерим бир кудай берген кыз экен. Жибек менен жүрөктөн чоочуркаган да жок. Мени каякка алып баратасыңар деп да койгон жок. Зыйнат ыйлап да жатты, кийинтип да жатты. Жибекти болгон күчү менен, билген каргышы менен каргап да жатты. Топоюп кийинген кызды соттун адамдары үйдөн алып чыгып, Жибекке тапшырышты да эки көчө узатып коюшту. Кичинекей Айгеримдин түшүнүгү азыр булар менен кетпесе апасын бул адамдар камап коёт деген түшүнүк болду. Анын үстүнө Үсөн байкеси да кошо келди машинеге чейин. Качан Жибекти көргөндө, эже, карындашымды жакшы караңыз, деп көзү жашылданды. Айгеримди узатып кайра кирсе, Зыйнат тимеле карышкырдай улуп боздоп жатыптыр. Чаштары саксайып кеткен, ары тоголонуп, бери тоголонуп ыйлап жатат. Тайкеси чыдай албай чыгып кетти. Ырыс тайы жеңеси, болду каралдым, болду эми, ыйдында чеги болот, Үсөнүңдүн өмүрүн тиле деп бозор болтурат. Кебетесинен кеткен Зыйнат апасын көрүп, дароо жайнамамасын эстеди бала. Мени да ушинтип алып кетпеди беле, Зыйнат апам, деп ойлонду бала. Тагы эле ушинтип алып кеткен. Айырмасы соттун чечими менен эмес. Мамам өз эрки менен айласыз өзү салып берген. Бирок мамам Зыйнат апамдын дарегине бир жаман сөз айткан эмес, каргап шилеген да эмес. Болгону баламды убагы-убагы менен жиберип тур Зыйнат деп гана айткан. Өң дарэттен кетип куп-куу болуп, менин айыман жыгылып кала турган абалда болсо да билгизбеген. Алтын мамам, деп бала мамасын эстеп, бир башкача сагынып кетти. Зыйнатка кайгырбай эле, эми Айгерим да жок, мени эми бир отолу өзүнө байлабаса экен бул аял, деп ойлоп кетти. Мына, бүлүк өскөндүк деген. Бирөөгө бала берип болбойт деп кыргыздар ошон үчүн айтышкан тура. Ыйлап жаткан Зыйнатка жардам бере албасын түшүнгөн бала бөлмөсүнө кирип жарыкты өчүрүп жатып алды. Ойлогону бул кайгысы башынан ашып боздоп жаткан Зыйнат апасы эмес, ооруканада жаткан Жайнагүл мамасы болду. Жоң апасынан кийин өлүм эмне экенин түшүнүп калган бала мамасынын өмүрүн тилеп жатып уйкуга кетти. Өзүгү өрттөнгөн Зыйнат түнү менен боздоп кирпик какпай таң атырды. Улам муздак суу жуткуруп, ырыс тайы жеңеси жанында болду. Эртең менен көзү көрүнбөй шишип калыптыр Зыйнаттын. Ээн аралда калгандай сезди өзүн Айгеримсиз. Жүрөгү тимеле жалынсыз күйүп турду. Эми Жайнагүлдүн абалын түшүнүп, Жайнагүлдүн ордунда өзү турганын сезди. Кантип өлүп калбай жашап жүрөт, баласын берип коюп, деп ойлоду Жайнагүлдү. Баатыр аял тура. Өзү болсо Айгеримсиз жашоосун элестете да албай, мүңкүрөп күчүн үйдө, чет өлкөдөн келип ичилбей топтоло берген коньяктардан чыгара баштады. Зыйнаттын ачууна ачуу менен басканы айга созулду. Бул тушта Айгерим артынан издеп келбеген апасынан түңүлүп каны тартып, Жибекке чоочуркабай көнсө, Жайнагүлдүн абалы күндөн күнгө начарлап, Үсөн Чолпон атада мамасынын үстүндө болуп калды. Жибектин кабарынан кийин Толкунбек жанын коёрго жер таппай, асыл жарынын кареги менен тең айланса, Канткен менен дагы бир сиңдиси бар экенине кубанган сезимтал жанат, мамам аман эсен айыгып чыкса, сиңдим менен сөзсүз таанышам деп кубанып жүрдү. Жибектин окуясынан кийин туп-туура ооруканада 3 ай жаткан Жайнагүл үйүнө чыгып келди. Балдары ооруканага түнөп, Толкунбек качан болбосун оорукананы кайтарып болтурганын көргөндөр бул үй бүлөнүн ынтымагына суктанышты.
Жайнагүлдүн ооруканадан чыгып келиши тим эле майрам болду. Хасан менен Үсөн атасап келген караулакта ал эки саатта союп бышырышты. Жанат тазылдап дасторкон жайып, таттууларын жайнатып, кошуна колоңду, туугандарды чакырышты. Айгерим жөнүндө Жайнагүл төркүндөрүн айткан жок. Балдарын да айтпагыла деди. Өзү да мурункудай болбой, Толкунбекти аяп калды. Көзү карайлаган там сүзөт деген ушул да. Зыйнаттын торуна чалынып, андан чыга албай жибекке барып орунган тура. Бир эмес, эки жайнаган аял турса да, өзүн унута албаган күйөөсүнө кеч болсо да жүрөгү жылып кечирим берди. Тагдырдын тамашасын кара. Мага кийгизген көйнөгүн Зыйнат кайра өзү кийди. Бирок жибек акылдуу жан тура. Сотто ыйлап, мен бул үй бүлөнү бузайын деген эмесмин. Толкунбекти издебегеним да ошол себептүү. Толкунбекти мен өзүм сүйгөм. Толкунбек сени Жайнагүлүмө окшотуп жакшы көрөм. Ошон үчүн келем. Сени көргөндө Жайнагүлүмдү көргөндөй болом деп ар дайым айтчу. Мени Толкунбек сүйгөн эмес. Ал тургай сүйүүгө мас болуп турган убагымда да жибек дебей, жакин, жакинтай деп адаштырчу деген сөздөрү Жайнагүлдүн ичин жылытчу болду. Качан түңүлгөндө кое берген тура Зыйнат. Ага чейин айла малы менен кармап келген тура Толкунбекти. Керек беле ушу Зыйнатка. Аялбыз да мойнунан байлаган ит ууга жарабайт дегенди түшүнсө да түшүнгүсү келбеген. Эмнеси болсо да жибектин табылышы Жайнагүлдү жандандырып койду. Асылган оору алмайын тынбайт болуп, жүрөк оору мени алып тынат окшойт. Непаада өлүп кетсем, балдарым кандай күндө, Толкунбек кандай күндө калат? Баарын Зыйнаттын колуна тапшырамбы? Жанат менен Асанды өгөйсүнтүп кууратат го бул мүнөзү менен Зыйнат. Акылы бар, эси жок алабарман аял тура. Кудайым өң менен талантты берип турго, мүнөздү бербептир. Аягына чейин сөз уга албайт, ойлонбой чечим чыгарат. Ошол себептүү Үсөндү кызыл эт кезинде менин эшигиме таштап олтурат да, болбосо эртеңки күндү ойлонбойбу? Ал эми жибектики башка тура. Эмнеси болсо да колдон чыгарбоо керек бул келинди. Чыны мага окшош тура. Балдарыма эне болсо, бир ушул келин эне болуп бере алат. Менин көңүлүмө толду. Бир туугандары менен каттарсын деген шылтоо менен катышып, балдарымды бул келинге үйүр алдыра берейин деп ойлоду Жайнагүл. Өзү врач болгондуктан чынында өзүнүн абалы өзүнө белгилүү эле. Толкунбек болсо түшүнбөй башымаң. Эмнеси болсо да жарынын кабагы ачылып өзүнө жакшы мамиле кылганына кубанат. Мезгил токтомок беле, күндөр өтө берди. Зыйнат ыйлаганда ыйлап, ичкенде ичип, соолукканда соолугуп, кызын алдыртып койгондо өлгүсү келип, бирок өлө албай жашап жүрдү. Үсөндү Зыйнатка берип, Жайнагүл жүрөк ооруга чалдыкса, Зыйнат арак ооруга чалдыкты. Ал оорусу кармаганда жумалап, айлап ичип жатып калчу болду. Бир нече бөтөлкөнү бир ап келип алып, шишип, күйүп, оозуна наар албай ичип жатчу. Тайкеси, бир туугандары эч нерсе кыла албай калды. Андайда Үсөн да көзүнө көрүнбөй калат. Сүрөт тартуу деген оюна да келбей калды. Мастерскойуна качан барганы эсинде жок. Ал жакка эми Баймабай Үсөн каттап, Үсөн иштөөчү болду. Көбүнчө ошол жакта түнөп калат. Айрыкча апасынын ичип жаткан күндөрүндө. Андай убакта Зыйнат апасын көргүсү да келчү эмес баланын. Бир нерсе десе, мас неме кайра өзүнө Жайнагүлгө асылат. Акыркы күндөрү жадап да калды. Бул үйдө мындан ары жашагысы келбегенин мамасына айтса, «Кой, оолум, сен да кетип калсаң, өлгөндүн үстүнө көмгөн болбойбу? Зыйнат апаңды аяп алам. Мен багып чоңойтсом, ал 9 ай көтөрүп төрөгөн деп болбой койду». Айгеримдин кетиши менен Зыйнаттын башынан бакыт кушу учкандай болду. Арак жакшы жолго алып бармак беле. Алгач ичкенин элден жашырса, бара-бара билине баштады. Жумалап ичип калганы, тайекеси менен тайежеңеси болбой калганда, доктор чакырып капельница койдуруп, дары койдуруп, канын тазалатышы акырындык менен элге жайыла баштады. Шибегени капка каталбайсың деген ушу тура. Өзү да баягыдай маңкайып сулуу болбой, аракка күйүп өңүнөн адаша баштады. Баягыдай агылып келген акча жок. Тартыш оокат башталды. Эми топтогон байлыгын четинен сата баштады. Айгеримди артынан бир жолу издеп барган жок. Сагынып куса болгон күн эле аракка ойт. Анча мынча олтурушта тойдо напсесин тыя албай, арактан көзү өтүп, тартынбай ичип, кызып калгандан кийин тегерек четтегилерди кана албайлыбы, куйбайсыңарбы дей баштоочу болду. Үйгө 2-3 жолу эч нерсе билбей теңселип келгенин көргөн тайекеси эми Үсөнгө катуу дайындап Зыйнатты кайтарууга алды. Жайнагүлдүн жибек менен катышуусун албетте Зыйнат билген жок. Үсөндүн айтпоосун суранды Жайнагүл. Эптеп Толкунбекти көндүрүп 20 күнгө Ысык Ата курортуна экөөнө путевка алдырды. Жибек кызы менен келди курортко. Жайнагүлдү жеткирип келген Толкунбек
Кызын карабай Жибек менен учурашмыш болуп артын карабай качты. Эмне билгени бар деп жарына капа болду. Айла жок асыл жарынын сөзүн эки кыла албайт. Күндө санаасы тынбай чалып турду жайнасына. Дагы көңүлү бузулуп, жүрөгү ооруп калбаса экен деп коркту. Бирок Жайнагүлдүн телефондон көңүлү ачыктыгы, ал тургай шаңкылдап күлгөнү Толкунбектин көңүлүн тынчытып койду. Бир жумадан кийин балдарын чакыртты Жайна. Толкунбек ишке шылтоолоп келбей койду. Жибектен качып жатканын түшүнүп, балдар менен тааныштырды Жибекти. Акылдуу, кырак асыл затта. Баарын акылга салып шашпай, ар бир баласы менен бирден тааныштырып, ар биринин өзгөчөлүгүн баса белгилеп, Жибекке айтып жатты. Жибек да Жайнанын ар бир сөзүн кунт коюп укту. Асан менен Үсөнгө мээримин төгө суктанып, Жанатты кучактап, жүзүнөн сүйдү. Жайнаже, сизге рахмат. Мен батын алмак эмесмин. Балдар менен таанышканга айкөл турбайсызбы? Уруксат берсеңиз, балдар катышып турсун. Жанат менен Айгеримдин окшоштугун караңыз. Кантсе да бир адамдын кызы да, кандар бир. Менин Айгеримим Жанаттын жанынан чыкпай калды го. Сизди болсо эжемден кем көрбөйм. Менде эже да, эне да жок. Караганым жалгыз жүрөк. Карманганым бул кичинекей Айгерим. Жибектин көзүнө жаш айлана түштү. Жайнагүл акырын Жибектин колун кармады. Баары жайында болот. Балдар сөзсүз катышат. Каалаган убагыңда биздин эшик сен үчүн ачык. Эч камтама болбо. Мен колумдан келишинче сага жакшы эже болууга аракет кылам, деп күлүмсүрөдү. Балдары кубанычтуу келишти үйүнө. Үсөн мамасынын жакшы болуп калганына тим эле алтын таап алгандай кубанса, Асан менен Жанат Айгеримди айтып төгөтө албайт. Булардын кубанычына кошула албаган Толкунбек гана. Анткени менен мурункудай муңайбай, маанай ачык, келинчеги үчүн Толкунбек баарына даяр. Мейлечи, деди өзүнчө. Кубана беришсин өздөрүнчө. Мага Жайнам гана оорубаса болду. Айгеримдин табылышы ошентип, үй бүлөгө кубаныч, жакшылык, ынтымак алып келди. Балдардын каттоосу күчөдү. Айрыкча Жанат дем алыш күндөрү шаарга атайын Айгерим үчүн барып, кээде ала келет. Айгерим да буларга тез эле көнүп кетти. Зыйнатты алгач унута албай сагынып ыйлап жүрсө, эми кээде эле эстейт. Бир туугандарынын камкордугу, Жибек менен Чүрөктүн кареги менен тең айланышы акыры Зыйнатты акырындык менен унуткарта баштады. Бала да же каны тарттыбы Айтор Зыйнатты эстеп, издеп ыйлаганы бара-бара азайып, кийин такыр эле унутуп калды.